Bismillahirrahmanirrahim. Medresede okuyum. Kur'an jattap, бирок атам аны билбейт. Уруксат алайын деп сурасам, каршы болуп жатат. Эмне кылсам? Бирок атам дүйнөдө эң мыкты ата, жакшы көрөм атамды. Машалла. Бул өтө сонун нерсе. Бул адамдын ошо кишинин азизге суроосунда көп пайда бар. Биринчиси, Kur'an жаттоонун фазилетине көңүл бурабыз. Kur'an ар бир тамгага 10дон жакшылык, 10дон сооп жазылат. Пайгамбарыбыз алиф лам мим бир тамга эмес, алиф бир тамга, лам бир тамга, мим бир тамга деген. Дагы силердин араңарда эң жакшылар Kur'анды үйрөткөн жана башка бирөөнү үйрөткөндөр деп айтат. Демек, Kur'андын фазилети өтө чоң. Мен баягы Красноярскиде болгондо ошол жерде Кызыл Жар деп коет экен, турбайсызбы? Кызыл Жар. Ошо Красноярскиде бир балдарды көрдүм, алар 3 жыл болуптур. Ошол жерде керелден кечке бетон куюшат экен, анан кечине Kur'an жатташат экен. Ошондо алды 10 пара Kur'анга чейин жаттап коюптур. Аябай ыраазы болдум, машалла. Ошол жерде кыздар бар экен, керелден кечке иштешет экен. Анан күнүгө сабак алышат экен. Ошондо 3-4 парага чейин жаттап коюптур. Мен аябай мындай курсант болдум, машалла. Кыргызстанда ушундай эркиндикте медреселер канча көп, бирок дагы деле болсо жаттабай аткандар бар. Айтайын дегеним, Kur'an жаттай бериңиз. Атаңыздын дуасы азынча сизге зарыл эмес. Анан жаттап бүткөндөн кийин атайын Kur'an жаттап бүттүм, бизден ыраазы болуп калса дуасын алып коюңуз. Макулбу? Аллахым береке берсин сизге. Assalamu alaikum. Kızım 9 aylık, bu yıl orada karmasam bolabı deydi. Eğer emizip atkан bolsanız, oşol мындай бала кыйналып калбай турган даражада өзүңүз ап-барык болбой, илмий анан сынып кетейин деген болсоңуз, бала кыйналып өзүңүз курсагыңызды ачып балайым келсеңиз болсо, анда жакшы болбой калат. Ошондо болсо деле мурунку такып адамдар орозо кармаган экен. Кармасаңыз да болот, кармабасаңыз өз ишиңиз, бирок эртеңки күндө качан балаңыз торолгондон 2 жашка чейин эмизесиз. Баланы 2 жашка чейин эмизет, унутпаңыздар. Бала 2 жашка чейин эмет негизинде. Ошол эмизип бүткөндөн кийин Кудайым буйрса, анан казасын тутуп бересиз. Суроо, менин жолдошум 5 бала менен, бул негатив көңүл. Менин жолдошум 5 бала менен таштап кеткен, 12 жыл болот. Балдар менен байланышпайт. Улуу кызым менен улуу уулум Хафиз, машалла. Хафиза кызым исламды кийди, быйыл бүтөт. Балдарым аттагы менен катташайын деп алып барсам кабыл албады. Акыретте мен күнөөлүү болбоймунбу? Машалла. Allah'ım sizden razı olsun. Kırgızda bile söz var. Atası buzuk bolsa deydi. Bir bala suzlatkende enesi buzuk bolsa bardı bala buzuk bolatken. Bирок enesi ilimdi, akıldı olgondun baldары hiç kaçan buzulbayt eken. Mınake, bu eki dalil. Rahmat. Эми эмне кылабыз? Тагдыр экен, бирөөнү жамандай албайбыз. Ал адам эмне болуп урушуп кеткени эмне ажырашканыңызды билбейбиз. Ошон сен бул акмак экенин деп айта албайм. Бирок сизге окшогон жакшынакай энеге туш кылган балдарыңыз бактылуу экен. Аллахым береке берсин сизге. Сиз бир аракетин кылып коюпсуз, бирок атасын эч качан жамандабаңыз. Мен баары эле ошол жерде мына эжекелер карындаштарыма айтат элем, эч качан өзүңөрдүн күйөөңөрдү балдарыңарга жамандабагыла. Анткени себеп ошол эмезде өзүңөрдүн төркүнүңөргө жамандап барбагыла. Кошуна, колонго, подружкаңа эч качан жамандабагыла. Анткени себеп ушун жамандаш менен бул кыргызда сөз бар. Эрди кат урушат. Эси кеткен болушат дейт. Бирчини менен бирчини сөз илчаяк кагышат сөзсүз. Бирок эртеңки күндө кайра жарашып алышы мүмкүн. Мына ошо жарашкандан кийин эртең ошо менен катышышың керек болот, тыйынышың керек, басышың керек болот. Бирок бир күнү болсо бир күнү бир душманың сени шерменде кылат. Күйөөңдү бир жерден сындырат. Балаңды бир жерден сындырат. Ошон сен акылдуу болуңуздар. Бул үммөттүн аялдары негизи акылдуу, унутпагыла. Ал эми акылсыздарына Кудайым дес берсин. Эмне дейбиз? Ошон үчүн мынакей могу ападай, бу эжекедей, машалла. Ошо 5 балаңыздын баардыгы тең каары хафиз болсун. Дайым такай бактылуу болуңуз, машалла. Ушу балдарыңыздан мындай оомат деп коет. Адамга оомат келет. Ар кимге ар кандай мезгилде оомат келет. Бирөөнү 10 жашта эле оомат келип калышы мүмкүн. Бирөөнү 60та, бирөөнү болсо эмнекен ошо балдары себептүү Кудай таалам жакшылыктарды жазып койгон. Демек азыр кыйналып атасыз. Эртең ошо балдарыңыздын жакшылыгы менен Кудайым буйрса, ошол бул жашоодо көрбөгөн жакшылыктарды иншалла балаңыз менен көрөсүз деген ойдомун. Алла береке берсин. Бул жерге кол чаап коңуздарчы.
Tahajjud namazын жүрөктөн өткөзүп каза намазды окуса болобу? Эгерде бул фыкh маселеси да өзөчө. Фыкхый маселе деп коебуз, каза намаздар. Жашообузда бала 12 жашта, эркек бала, кыз киши 9 жаштан баштап намаз окуш боюндагы парз, важип, милдет болуп эсептелет. Эми ошо качан ошо милдетти аткарыш керек болот. Эч качан мен жумуштун себеби менен, оорунун себеби менен, сапардын себеби менен некен, сиз эгер акылыңыз ордунда болгон болсо, балакаттан өткөн болсоңуз, мусулман болсоңуз, демек эч бир нерсе намазды мойнуңуздан жүктү алып салбайт. Намаз окубай жүрө беришиң мүмкүн, бирок ошонун казасы ошонун мойнунда карзың жүрө берет. Муну карз деп айтабыз. Эми биздин Ханафи алымдары эмнекен ошол нерсени тутуп беришти, окуп беришти важип, карз болуп эсептелет деп айтабыз. Азыркы мезгилде кээ бирлер бар, эми мазхаб кармагандар, мурун капыр болчубуз, анан тигиндей мындай деген жок, биз андай эмеспиз. Биз субханалла мусулманбыз, Ханафи мазхабындабыз, демек биздин мойнубузда карз деп билебиз. Эми кээ бир алымдар айтат, каза намазды кандай кылабыз десе, керек болсо фарз намаздарды окуп атканда сүннөттөрдүн ордуна ошол каза намазды окугула дейт. Эмне үчүн? Мурункуларды толукташ үчүн. Бул бир версиясында. Дагы бирөөндө болсо, нафил намаздын ордуна каза намаздарды окугула дагы, ошол эле нафил намаз, демек каза намаз, нафил намаз катарында өтөт дагы, аркасынан дуаларды кыла бергиле деп айтат. Анан кээ бирлер жок, тахажжудта десең, тахажжуд деген сөз бул некен хажаттарды сурап түн ичинде туруунун бир маселеси. Дейин деген ошо каза намаздарды өтөсөк, карыздан кутула берген болсок, дагы да Кудайга жакындай беребиз. Макулбу? Мына ошо каза намазды деп эле окуйбуз дагы, аркасынан түн болгон себебинен сиз Кудайга жалынып аткан болуп, тахажжуд катары өтө берет деген ойдобуз иншалла. Бисмилла. Эки ийиним оор болуп эле бир нерсе баса берип ооруйт. Алым кетип уктай берем. Бул көз тийгенде болсо, жалкараксыз го дейм просто. Жана жалко окшойт бул иш. Туура эми субханалла бул жагында болушу мүмкүн, көз тийиши да мүмкүн. Бирок мусулмандын бир үшүүсүң, бир ысыйсың. Мусулмандын күнүмдүк жашоосун силерге мен азыр айтып берейин. Айтып берейин күнүмдүк жашоону? Айталы эркектер, что-то силер уккан келбейт окшойт. Ой, акырын жакта КамАЗ жүрүп кетип барат. Машалла. Мусулмандын күнүмдүк жашоосу. Мына, мусулман аялдын да, мусулман эркектин күнүмдүк жашоосу. Кандай болуш керек? Лайфхак. Инстаграмга жабышылып 9:29 турат. Жок 45 болуп калды. Жазылгыла буга да көбүрөөк. Эмчилден жакшылыкта бирге болгула. Мына бу кайрымдуулук кылачтарына карасак канча нерсе кылып атат. Мына ошол нерсе кылып аткан иш-чараларды карагыла. Демек бул нерсенин аркасында жакшылык бар. Эми ушунун таралышына жакшылыкка себеп болсоңуздар, Кудайым буйрса, иншалла булар кылган сооптуу ишке силер да кылып аткан катарында сооп жазылат. Унутпаңыздар. Кыямат күн барганда Алланын алдында сурак болот экен. Сурак болгондо мен муну кылган эмес, муну кылган, муну кылган, ал күнү чынтып айтыш керек да. Мен муну кылган эмесмин деп айтышат экен. Мына ошол мезгилде жок, баландай кылган, сен ошо жардам кылгансың. Сен да ошонун ичиндесиң деп айтат. Ушундай. Мусулман колдон келишинче субханалла сергек болгонго аракет кылыш керек экен. Сергек дегенибиз кандай? Биринчиден акыл менен сергек болгонго аракет кылыш керек. Биз өзүбүздүн жашообузду фазилетке байлаш керек. Фазилет дегенге ар бир амалдын кандай пайдасы бар дегенге. Биринчиси, сиздин эртең мененки эрте турушуңуздун пайдасы. О Алла, мен үммөтүмдүн таңына дейт, береке бер деген. О Алла, мен үммөтүмдүн таңына береке бер деген. Жолсо таңда турган менин үммөтүмө береке бер деген пайгамбарыбыз. Береке эрте тургандарга болот. Күн чыкканга чейин. Ошол сенин багымдат деген намаз бар. Багымдаттын 2 рекет сүннөтү бул дүйнө жана анын ортосунда бардык нерседен эмне турат? Бийик жана баалуу болот. Демек субханалла ушул 2 рекет намаз үчүн керек болсо жан берсе болот экен. Ушул нерсени ойлон. Дейин дегеним турарын алдын эле баштайбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дуасын айткан үйрөнөлү. Мисалы алса, менин бир жакшы бир досум бар. Ошол эки досум айтат, 3 нерсени кылдым дейт. 3 нерсени кылганда жашоомдо мага мындай жашаш жеңил болуп калды дейт.
Биринчиси, мен күнүгө деп бир жумада бир дуа жаттай турган болдум дейт. Анын дуаны таза арабчасын, анан маанисин карап, ошого маанисин карап туруп жаттай турган болдум дейт. Биринчиси. Анан ошол дуанын берекетин көрүп баштадым дейт. Күнү ошону кайталайм дейт. Күнү китептен карайм, ошону күнүгө такыр калтырбай. Бекерден айтылган эмес, бир аз кичинекей илимиңер болсо дагы, кичинекей илим болсо дагы, ошону аткарылып турган жакшы дейт. Көп илим болуп аткарылбайга караганда. Илим аз болсо да аткарылып турса, дайыма истикомат деп коет. Постоянство. Бир нерсе постоянство болуш керек экен. Бул бир. Экинчиси болсо, жашоомо күнүгө бирден нафил намаз коштум дейт. Нафил намаз, ыктыярдуу. Нафил намаздан кийин дейт, мен Алланын колдоосун көрүп баштадым дейт. Кайсы нерсе ниет кылсам боло турган болуп калды, кайсы нерсе дуа кылсам болуп турган болсо, иш баштай турган болсом ошол нерсе мен келип калды. Бир намаз, нафил намаз. Үчүнчүсү, мен пайгамбардын өмүр баянын окуй турган болдум дейт. Күнүгө бирден окуясың. Бирден күн окуясың. Ушу үч нерсени кылдым дейт, кылып атам, дагы эле кылып атам дейт. Мен жашоомдо эки нерсе өзгөрдү дейт. Эки нерсе. Биринчиси, мен дайыма сергек болуп калдым дейт. Экинчиси, мен Аллага болгон ишеним дагы күчөп кетти дейт. Жүрөгүмдө билесиздер да турабы, кимдин жүрөгүндө иман бекем болсо, жүрөгүнө Алла коркунучту алып салат. Жашоодон болгон коркунучту алып салат. Экинчиси, Алла Таала жүзүнөн нур берет. Үчүнчүсү, Алла Таала субханалла анын жашоосунда эң жакшы адамдар менен жолуктуруп коет. Мына, дейин мынакей, дайыма сергек болгонго аракет кылыш керек экен. Бир. Экинчиси, эч качан намаздарды калтырбагыла, күнүмдүк. Үчүнчүсү, дайыма адалдан тамак жеңиздер. Эмнеден жеш керек экен? Мен көрөм шаарда фастфудтар көп, халал деп жазып койгондор аябай көп. Мына ошолордон да керек болсо карап, сурап бар. Бу адалбы точно? Ушул нерсени жесе болобу деп эмне болсо сурап турушу керек экен. Мен күнүмдүк нерсе айтайын, узак болуп кетет экен, бирок ошол окуя менен белгилүү болду. Демек, сен ушул нерсеге дайыма көңүл бурушуң зарыл болуп эсептелет. Башка нерсе жок. Эми бул нерседе, мисалы, ийини оордошуп аткан болсо, мен дайыма бир сөздү айтам, дайыма аятул курсиге көңүл бургула. Аятул курси. 5 маал намазда аятул курсини окугула. Анткени бир намаз менен экинчи намаздын ортосуна чейин Алла Таала коргоп коет. Мына багымдатта окудуң пешимге чейин, пешимде окудуң асырга чейин, асырда окудуң шамга чейин, шамда окудуң куптанга чейин, куптанда окудуң таңга чейин эмнекен коргойт. Аятул курси жөнүндө абдан көп эмелер. Эми эгерде мындай дайыми амал кыла турган болсо, көз түйүүдөн сактануу үчүн а'уду би калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин хамматин ва мин кулли айнин ламматин мин шарри ма халак деген дуаны күнүгө 7 жолу окуганды сизге айтат элем. Устаз, бир кызды жакшы көрөт элем. Шариатка ылайык кыздын ата-энесине сөз айттырсам макул болбой атышат. Кандай кылыш керек? Ким өзү макул эле? Кыз өзү макул эле дейт. Так. Кыз өзү макул экен, ата-энеси макул болбой атыптыр. Дагы барыш керек да, машалла. Дагы барып никеде сүйүү никеден кийин экенин унутпаңыздар. Кыз жигит болуп азыр сүйлөшүп жүргөндөр бул актерлор. Бири актриса, бири актер. Жакшы кийим кийинип алышат, атыр себинишет, бутун жууп барат, шубоосун жытташмаш үчүн. Болгон нерсесин кийип барат. Мен биринчи үйлөнөдө жыртыкчы менен эле баргам да. Актер болуп калбайын деп, ошондо эстете берет дайыма. Жыртык болушумун депчи. Субханалла. Дейин деген некен актер болгум келбейт. Актер болгон жакшы эмес. Эми эмне үчүн актер деп айтып атам? Анткени себеп никеден кийин сен ким экениң билинип калат. Ошон үчүн пайгамбар сүйүү никеден кийин деген. Аласың, тиесиң, анан билинет ким экени. Ага чейин ала тургандар ошо ата-энесин, кызын, энесин көрүп кызын ал дейт турабы? Сурат кылак. Энеси кандай экен? Күйөөсүн сабап койбойт бекен? Күйөөсүн алдына басат бекен, аркасына басат бекен? Машина айдап жүрөткөн айдабайт бекен? Акчаны үйдө ким кармайт экен? Ошондон бери сурап койгула. Анан ошондон кийин мындай психологический портрет түзөсүңөр. Ошол сөз бар кыргызда. Сырдакана дейт. Сырдакана жер деп коет. Сырдакана деген сөз, белгилүү билинет деген сөз.
Ушундай. Ошону себептен субханалла некен өкөтө. Ошону эркекти да ошондой сурагыла. Ана ошо сурап, ана шарият боюнча 1 же 2 3 жол, максимум 3 жолго чейин көрсө болот. Бирок отдельный эмес. Ошо кыз өкө отдельный. Өкөнүн отдельный туруп калышы бул шайтандын бир окторунан. Түшүндүңбү? Бул жакшы нерсе эмес. Анан кийин 1 жыл сүйлөшүп, 2 жыл сүйлөшүп, 2 жыл, 3 жыл бойло Ромео Жульеттен ойной берсет, улам башка костюм кийип келетчи. Анан эле субханалла, алып басты эле карасы үйүнө барып эле баягы Ромеодо Жульетте да жок. Болду субханалла. Карасаң бирөө арбакта болуп чыга калды, бирөө болсо арстан болуп чыга калды. Өкөтөң бирөө болсо жек көрөт бирөө. Көп сүйлөшкөн сайын адамдар бар бирин билип калат да жашоонун кызыгы жок калат. Алдың билинбейт, эч ким билбейт, бирин түшүнгөнчө эки бала болуп кетесиң машалла. Ыйлап бушактап жашап кете бересиңер. Ошол себептен сураныч, машалла. Ушул кыз жигит болгола. Анан муну болсо балам улам бар. Бирок бул кыз менен жолукпай койсоң батыраак макул болот ата энеси. Ушундай. Бул жерде азыр бир нерсе күнөө болуп атат, кыз макул болуш үчүн сиз сүйлөшүшүңүз керек болчу да. Кулагына лапшаны илиш керек болчу да. Макул болуш туурабы? Ошон үчүн некен сразу айтайын деген нерсем лапшаны илбей эле нормальный бол деген сөз. Бирок кээ бир ата энелер менен улуулар отуруп, улуу муун отурат бул жерде. Алтындарым, эми өзүң карап көр да. Эми сүйлөшүп атасыңбы деги эле бирөө менен деген сөз бул харам. Бул арам. Мага бирөө баягыда келиптир. Устаз дейт. Мага бир келин таап беришиң керек дейт. Мен эмне могу балам анан сурасам, мурун үйлөнсө үйлөнгөн. Канча? 7 жол үйлөндүм дейт. Анан таң калып, бул кандайча 7 жол үйлөндүк го, мен сурап атпайм. Жок, андай бул эмне болгон десем, ана жок угуптур мени дейт. Биринчи сен мага бирөөнү таап бересиң дейт. Аны таап бергенден кийин ал экөө жашап көрөт дейт үйдө, менин үйүмдө дейт. Эр аял жашайт, кадимги кызмат кылсын дейт. Анан кийин анан субханалла мага жагып, анан кийин мага жаккандан кийин бул балама жакса, болду алабыз дейт. Жетөөнү көрсө ошентиптир да. Албайт, эчтеке кылбайт, эмне текшерип көрүшөт экен да. Астагфирулла. Ушунча адамдар энеси өзү мынекет ушунча деңгээлде жана баласын эме алып койгон. Айланайындар койгула мындай кылып макулбу? Же ушунтиңер келип атабы? Аял да бирөөнүн кызы, аял да бирөөнүн субханалла бир жакшынакай бир төрүндө отурган кызы. Ал оюнчук эмес, ал мындай бир буюм эмес, кукла эмес, китайский Барби эмес, улам ар жака бер жака алып, тияка туруп, бияка туруп. Алдыңарбы эркектер айланандар, ошолор менен аягына чейин жашайм деп алдылар. Күтө билгиле, түтө билгиле. Мен Нуржигит досум айткандай, өзү эмесин апасынын окуясын айтып берет. Апасы мынтип айтыптыр. Ай Нуржигит, үйлөнөрдө көзүңдү чоң ачып ал, анан үйлөнгөндө көзүңдү жуп жаша деген экен да. Ошондой, ошол себептен эмнекен, азыр алардын алдына тиерин алып көзүңөр чоң ачкыла, анан кийин жуп салып болду. Жашай бергенсиңер. Жашым 30-да иштейм, бирок жумуштан өзүмө өзүмө жагабы билбеймин. Азырга чейин бул эч нерсеге жетпедим. Кантип өз тагдырыма жазганын түшүнүп, ошого карай аракет кылып булсам болот дейт. Жашым 30-да иштейм, бирок жумушум өзүмө жагабы билбейм. Логика кылган. Азырга чейин бул жашоодо эч нерсеге жетпедим. Кантип өз тагдырыма жазганын түшүнүп, ошого карай аракет кылсам болот. Өзү жумуш бул сөзсүз главный нерсе эмес. Сиздин жашоодо жеткендигиңиз, эгерде турмуш куруп, эрде аял болуп жашап, бирөөнүн аялы же бирөөнүн күйөөсү болуп, балалуу болуп, ошол үй бүлөнүн ичинде бактылуу жашай алсаң, мына сен негизги маселени чечипсиң. Ырыскыга ар ким ар кандай келет. Бирөө үйгө жетпей там, машинеге жетпей там, миллиардер болушум керек деген сөздөр, булардын бардыгы тең субханалла адашуу. Адамдар нерсе менен бактылуу болбойт. Нерсе менен бактылуу болбойт. Унутпаңыздар.
Нерсе менен бактылуу болгондорду менден сурагыла, ким экенин айтып берем. Бирок ушунчадан бери миллионер, мультимиллионер бүт көрүп сүйлөшүп турам, бирок бирөө да бактылуумду айткан жок нерсе менен. Чыныгы бактылуулук бул үй бүлө. Чыныгы сен эгер чыныгы эркек болуп, аялыңа карап, ошону сүйө билсең, мухаббат кыла алсаң, сен өзүң күйөөңдү сыйлап, жакшынакай ошо менен бир өмүр эришанакай жашоо өткөзө алсаң, балдарың сени көрүп сүйүнүп турса, эшиктин алдына кирип чуркап ойноп турса, алачыктын ичинде да бактылуусуң. Демек сен жеттиң. Ал эми жумуш ар кандай. Адамга кээ бирлер жалкоого эчтеке жакпайт. Биянан чыгат, тияна чыгып биян өтөт. Бирок унутпагыла. Чынар терек бир жерден көгөрөт. Жумушта дагы, үй бүлөдө дагы, жашоодо дагы ыстыкомат менен дайым такай жашаган адамдар бир орунда туруп, бир жер жашап. Мына ошолор субхана бактылуу. Азыр көп көрүп атамын. Эмне үчүн бул сөздү козгодум? Анткени себеби көптөгөн жаштар жашоо Инстаграмына болбой калды. Жок мен сен мамилең начар болуп калды. Жок мен түшүнө албай атам сени деп эле ажырашып кеткен аябай көп. Ошого үйлөнүп коюш бул оңой экен. Бирок жашоо бул өзү жашоо куруу бул искусство болуп эсептелет. Демек, була боуреки, суроодо ушуреки. Мындай канча аракет кыла бериңиз. Эгер ушу эки нерсеге жеткен болсоңуз, анда машалла жеттиңиз жакшылыкка. Калган нерсени айта албайм, эчтеке дей албайм. Менин жолдошум уулду самап, уулду балам деп, алдыгына иштебейт экен да. Оякча кармабайт экен да. Азыр бираз кармайт. Да. Кандай алчылар? Бер жакындатып кой, мейли, момдап коет экенсе. Болду, машалла. Так, менин жолдошум уулду болом деп, экинчи аял алган. Ошондон бери кыздарыма көп көңүл бурбай калды. Башында экөөбүз менен тең бирде жашайбыз деп убада берген. Мен уулду болдум. Аллага шүгүр. Бирок жолдошум үйгө келбей жатат дейт. Башында эле кармаш керек болчу экен буну, башында эле кармаш керек болчу экен. Эми субханалла, исламда эркектин орду өйдөбү, же болбосо аялдын орду өйдөбү десе, аялдык болуп калат. Кыз кишиники. Алла кааласа кыз берет, Алла кааласа эркек берет, Алла кааласа экөөнү берет, Алла кааласа бербей коет. Тартиби ушундай. Эми субханалла, бул эркектин акыбалы жөнүндө айта турган болсом, бул кыямат күнү Алла Тааланын алдында жарты болуп барат. Сүйрөлүп шал болуп барат. Эки аял алып, бирок ошол аялына экөөнө тең мамиле кылбаган, жарты болуп шал болуп барат. Паралич болуп барат, калека болуп барат. Ошонун себебинен адилеттүүлүк жөнүнө келгенде, субханалла, эгер эркектер аял алган болсо, ошол аял экөөнө адилеттүүлүк кылбаса, кыямат күнү Алланын алдында шорподой эле катат. Ушундай. Ошол эле себептен кимде экинчи аял болуп тийип, бирок биринчи аялына баягы субханалла кандай адилетсиздик кылып, күйөөнү тартып алганга аракет кылган болсо, жана ошонун үстүнө жаманчылык кылып, аркасынан наала тыгылып, сөз сүйлөтүп, аялын сабатып, ажыраштырган болсо, же болсо, же тигини кетир, же мени ал деген сөз айта турган болсо, тоже ошондой эле болуп барат. Алланын алдында ошондой эле азапта болот. Ошон үчүн боо байкеге айтмакмын, некен барыңызда кыздарыңыздарды караңыз. Аларда акысын бериш керек. Эркек кишинин акысы ушул, үй бүлөнү камсыздоо, балдарына көңүл буруп кароо. Ошол эле мезгилде сиздин ошо аялдарына эң туура так мамиле кылыш керек. Болду. Ушундай. Эми жанакы эле өз жетиштүү болуш керек, шал болуп барат дегенчи. Бул жаман нерсе. Кыямат күн, махшар майдандасың. Жартың бөлүнүп калган. Бирок эми эгерде жашоо экен да, аргында болот экен. Көп вакыттарда экинчи аял алганга кимдер умтулат билесиңерби? Көбүнчөсү өзүнүн аялынан жакшы мамиле кылбай көрбөй калган болсо. Көп эркектер ушундай бир аялдын ажаандыгынан, өзүнө өзү карабагандыгынан, дагы бир ушундай бир мамилесинин жоктугунан деп айтабыз.
Көбүнчөсү мени жаман көрүшөт. Сен эркектердин гана укугун коргой бересиң деп. Азыркы мезгилде кор болгон аялдан караганда кор болгон эркектер көбөйүп кеткен, билесиңер ушуну. Оомат келди аялдарга. Аял кишилер иштеп атат, акча таап атат, жашоодо өтүп атат, бүткүл нерсе, бирок көп аял кишилер ошол акчаны биринчи орунга коюп койгон себебинен күйөөгө, балага болгон мамиле, күйөөсүнүн журтуна болгон мамиленин баардыгы тең нөл болуп калган себебинен акырында субхан четтен бирөөнү карап баштайт. Мынтип тиги кичине жошураак экен, жакшыраак экен, ушуну алайын деп. Ошонун себебинен бул жагын унутпаңыздар, макулбу? Биян айтып коеюн. Күйөө деген мындай, ал деле сиреге окшош эт. Аялга окшош эт эркекте. Ага ал этке кандай мамиле кылсаң, ошондой субханалла сага да мамиле келет. Мындай айтканда, ар бир эле мамилени каалайсыңар да турабы жакшы болушун. Ошондой эле аялдар да өз күйөөлөрүңөргө жакшы мамиле кылгыла. Эркектер да ошондой. Эркек байкуш до конца өлүп бергенге чейин даяр болуп турат. Анан кийин бир жол баягында тырт дейт да, ошондон кийин макул эми дейт. Жашай бер, макул, мен ише берем деп. Айтайын деген нерсем ушул. Бирок жанакыл кыямат күнү эгерде эки аялды болуп жакшы мамиле кылбаса, адилеттүү болбосо акыбалы оор. Ассаламу алейкум устаз, кандайсыз? Шүгүр, алхамдулилlah, айылдан келдик дегендей. Мен көп намазым каза болуп, иманым алсырап жатат. Эмне кылсам да аз кылып кетип жатам. Эч нерсе алымда, каалым да жок. Кээде өзүмдүн акыркы чейир суумду күтүп жүргөндөй болом. Өзүмө кол салайын десем, чоң күнөө болот деп корком дейт. Кантип иманыбызды кубатталып жүрөбүз? Момундай жыйналыштарга барыңыздар. Ошол эле мезгилде таалимдерге, сабак окуган жерлерге имандуулардын чөйрөлөрүндө болбой. Бул эркекке да тиешелүү. Көп эркектерде бар ушундай. Демек, азыркы мезгилде ушундай бир болуп аткан таалимдерге, сабактарга, аз ислам университетинин алдында деле мен билгенден, тиги жерде окуу жак эмелерде көптөгөн аялдардын сабак ала турган жерлери бар. Ошол жерлерге барып сабактарды алып, анан кийин күйөөлөрүңүздөр менен имандын мындай айтканда даватка чыгып, мастуратка чыгып келген аракет кылыңыздар. Дагы да башка иштерди кылсаңыздар, мына ошондой болот. Иманды, кыргызда сөз бар. Жакшынын шарапаты, жамандын эмнеси эле? Жакшынын шарапаты, жамандын эмнеси? Ошондой да. Жаман кишилер менен, анан бул телефон деген өзү бир субханалла бир даджалдын бир канаты да. Телефонду субхан карап отура берип, кээ бир адамдардын ийгиликтерине жете көрө берип, мондай айткан, бирөө карасаң тырт деп 16-чы айфон алып атат, тырт деп бир дабыр неме атат, карап ушулар чыгара берип, мен дагы ушундай болсом, мен да муну кантип жетем деп атып, стресске түшүп калгандар да көп. Баянчыра бир жакшы бир таанышыбыз бар эле, аялы талак бер дептир. Эмне талак берем десе, субханалла, жанагындай чачтын мындай плойкалагыч бар экен да, мындай канча эле $1,5 миң экен. Байрен деди, сайранда деди. Дайсан экен еді. Эми ошону алып бербейсиз, талак берип ажырашып кеттим экен. Эмнеге десе, мен Инстаграмга жаңы нерсе чыгарбай калдым дептир да. Мына. Акылсыздыктын жеткен чейи каяка баратат. Ошондой. Ошон үчүн алтындарым, жакшы адамдардын чөйрөсүндө болуңузга аракет кылыңыздар. Ассаламу алейкум устаз. 40 градус суук болуп атканда, талаада жүргөн адам намаздарын каза кылып окуса болобу? Алдыңа рахмат. Жок, ошо эле 40 градус эле мындай кыбланын табасындагы эле ошо кийинип турган кийимиң менен эле окуй бересиң. Алдыңа бир субхан эчтеке жок болсо, ошо таланы таза жер тапта эле мындай туруп тазалап карасаң, мындай уйдун, койдун, тезеги эчтеке болбоптур. Же болсо субхан карасаң таза экен, кыбланы карап туруп, мусафир болсоң 2 рекет, муким болсоң 4 рекет кылып парзын окуп коесуң. Дааратың жок болот, эмне аласың? Ары карайсың, бери карайсың да таш деп туруп, бир таш баштап туруп, таямын кылып туруп, анан кийин эмне кылып окуй бересиң. Болду. Шариаты жеңил. Окубай койсо болбойт деген жер жок. Деңизде кемеде кетип бараттыр бир аял. Көп кишилер да. Аны ал боюнда бар аял экен. Кийин машалла кемеге катуу бир толкун болуп, кеме сынып талкаланыптыр. Анан баягы аял мындайынан илинип, бир тактайга илинип калып калыптыр. Сурайт экен, эмне кылайын? Кандай кылсам? Намаз убакыты болуп калды. Дегенде пайгамбарыбыздан ушул жөнүндө сурашканда, намаз окусун деген экен. Океандын үстүндөсүң, деңиздин үстүндөсүң, кемең талкалган, бир эле тактайда турасың. Намаз окуш керек экен. Намаз эң биринчи көздүн карегиндей
Намазы бардын дини бар. Намазы бардын дини бар. Намаз дини бардын жашоосу акыйкат туура жашоо керек. Намазы жок адамдардын жашоосу бир мындай айтканда жана боюга айтып атпайбы, мындай бир жашоом тар болуп, жүрөгүм толбой атат депчи. Ошондой жашоо. Менин сизге суроом, өзүмдүн эжем жөнүндө болмокчу. Эжем турмушка чыкканына 5 жыл болду, бирок балалуу болушпады. Кайын журту акча уурдады деп курук доомат менен үйдөн кууп салды. Эми күйөөсү ажырашпай жоогун бербейм дейт. Анын сурагы кандай болот дейт. Эми астагфирулла, эмне кылабыз? Макмакында сүкүт. Эми күйөөсүнөн жоогун сурасын, эгерде бере турган болбосо, балким бир аздан жарашып калышы мүмкүн. Анда шашпай туруш керек. Эми бул баласыздык маселеси жөнүндө келсек, некен Алла Таалам субханалла чогончокту ар кандай канатат. Ар кимдики ар кандай. Бирок аялдар алдындар көп вакыттарда баласыздык болгондо сөзсүз эле аял киши күнөөлүү болбойт. Кээ бир эркек киши болот. Эмне үчүн Алла Таала эки суудан бала болот деген. Эркек жана аял экөө бир эле үйдөн күнөө болбойт. Кээ бир эркектер ден соолугун көрсөтүшпөйт. Кандай десе жанакындай бир эмне десе бул аялдан өрөт. Мында уялат, намыс кылат. Жок, шарият боюнча негеде балалуу болбой аткан болсо, экөө тең барып больницага көрүнүш керек. Бардык параметрлер туура болсо, машалла, ошондон кийин анан дем салдырып көрүш керек. Мына ошондон кийин болот. Биздин мисалы менин практикамда абдан көп. Көп адамдар субханалла ушинтип 10 жыл, 20 жыл бала болот. Эмне десе, кээ бир аялдарда жатында жин болуп калат, кээ бир эркектигинде жин болуп калат. Ал болбогот. Кээ бирлер айтышым керек, бул жок. Жок, биз ошол бар экендигине ыйман келтиргенбиз. Алардын жок экени жок десе, анда ал ыйман келтирген катарында болбойт. Практикада абдан көп бул нерсе. Дейин дегеним, күнүгө ихлас, фалак, нас сүрөнү өзүңөр окугула, дем салгыла, өзүңөр мыйла карагыла, машалла. Анан азыр бардыгынын ою күнүнө 200 сом табыш керек да, туурабы? Күнүнө 200 сом табыш керек. Шаарда туалет керек болсо 20 сом, туурабы? Эми адамдар ошол нерсе берилип кеткен себептен азыр өзүн карабай калды. Дагы көп деген маселелер бар жагынан. Эми бул кимде күйөөсү аялын кетирип туруп, бирок талак бербеген болсо, ошол аял кишинин кылып аткан күнөөсү башка эркек менен болуп отурган болсо, нике турмушка чыгып алып жүрө турган болсо, баардык күнөө баягы талак бербеген эркекке жазыла берет. Күнөөнүн баары ошого жазылат. Ошон үчүн кимде аялына талак бербестен момундай акыбалды алып жүрсө, күнөөкөр болот деп. Эгер жакшы адамдар болсо ортого койсун бул киши, ошол эмнеге тиги эркектен бар талагын алып берсин. Анткенсе эмнекен баягы аялга да мүмкүнчүлүк бериш керек жашаганга. Мисалы, бирөөңөр балалуу боло албай турат. Врачтар айтты, сен точно аял төрөй албайт болгон болсо, анда бул нике макруh болуп калат. Эркекте балалуу болуш керек болуп калат да. Ошол мезгилде анан кийин жок, сизге Аллахым сизден разы болсун, мени бошотуңуз же болбосо мен үстүмө башка бирөөнү алыңыз дагы балалуу болуңуз десе, машалла бул адилеттүүлүк болот. Ошол мезгилде эркек киши балалуу боло албайт. Аял киши төрөгөнгө мүмкүнчүлүгү бар, бирок тыйын руктугу нөл болгон болот. Ал аял эркек киши эмне кылыш керек экен? Бул аялды кое бериш керек. Же болбосо субханалла баягы жашоону башкачалыкка бөлүш керек. Же болбосо экөө сүйлөш керек, договор кылыш керек. Анда эми баласы бирөөнү бир жерден багып алалы, багып алсын маселени сүйлөш керек биринчичи. Мына ошондой тартип менен болот. Экөөнүн никеси макруh болот. Бирок экөө тең балалуу боло турган болсо, анда сөзсүз дарыланыш керек болот иншалла. Алла Таала чексиз шүгүрлөр, чексиз мактоолор болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Ассаламу алейкум устаз. Бул жалган жашоодо кантип сыноолорго сынбай, күчтүү болуп, кийин өкүнбөй жашап бактылуу болсо болот. Бир хадис айтып берейин, аябай жагат мага. Жашоодо ар кимдин башына ар кандай нерсе келет экен. Силерге эле ушул айтып аткандай эле биздин башыбызга сыноо келген да. Сыноо келгенде мындай молдолорго башкача келет экен. Мен кийин түшүнүп атам да. Көрсө субханалла 40тан 1 болсо да пайгамбарлык сыноонун 40тан 1 келет экен молдого. Ары кылдык, бери кылдык. Жүрөктөн бир приступ болдук. Ошондон азыркы чейин дары ичип коюп жүрөм. Баягы эме болуп кетпесин депчи. Дейин дегеним, ошол мезгилде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир хадиси менин жашоомо өзгөрүп алып келген. Силерге алып келбей билбейм, бирок мен ушуну айтайын. Баштан өткөн нерсени айтса, бул өтө бир жакшы болот. Ушундай бир эме болуп, кандайгылар менен жер суга батпай, кыжалат, ары басам ойдо, бери басам ойдо, абдан катуу. Дайым эле молдо сыйлап жүрөөрүнөн бир күн сый жок болуп калса бир проблема экен да бул. Аябай чоң нерсе, тиягынан жаман аттылоо, биягынан жаман интернет талкалап жарылып атат субханалла. Мына ошол мезгилде анан кийин пайгамбардын бир хадиси көзүмө түш болуп калды.
Пайгамбарыбыз Hazreti İbn Abbas radhiyallahu anhuga arkasına uçkaştırıp baratkan mezgilinde bir neçe osiyat etip ошонун бирөөсү ушул экен. Ey Abbas deydi. Ya valad, o balam, o uğulum, bilginin, eğer de sağa adamzat jana jinderдин бардыгы чогулуп келип bir momentте, bir mezgilde жакшылык кылабыз десе, Allah kağlagançalık gana жакшылыk kıla alışat. O Abbas, o ulum, ya valad, o ulum, ukkun, bilgin, eğer de insan ve jinderдин бардыгы чогулуп келип сага жаманчылык кылабыз десе, Allah kağlagançalık gana жаманчылыk kıla alışat. Kalemler götürüp, kağızlar kurgap kaldı. Degende oygonup kettim ben. Çin ele. Eğer adamların bardığından kayсы kандай bir sunoo gelbesin, kандай bir jakşılık gelbesin, Allah kağlagançalık ele oturgan bolsa, Allah bolsa bizge, biz götürө alбай turgança sunoo бербей turgan bolsa, demek mağa kelgen sunoo, mağa kelgen ушул нерсе men götürө ала turганчалыk gana болгон bolsa, apey, аны мен акылсыздыгым ала, кечир деп. Ошо жерден саждага жыгылгам. Ошол жерде саждага жыгылгам. Ошонун ушул мезгилге чейин мейли кандай нерсе болгон болсо күлүп калдым. Кээ бирде тамашалап айткам, мен бүгүн эртең эле бирөө бир нерсе жазган экен, Азиретке айттым. Ушул буга жооп берсин. Жооп бериштин кереги жок. Жооп бериштин кереги жок. Эмне үчүн черный пиар тоже пиар экен, көрсөчү. Унутпагыла, силердин аркан жамандап атабы? Ошол жамандап аткан адам, сизди басынтып аткан адам, сиздин жашооңду бузуп аткан адам өзүнүн башына келмейин, ошону эки эсе сенден көбүрөөк көрмөйүн, өлбөйт ал. Гарантия. За качество отвечаю. Эмне үчүн билесиң, мен айткан жокмун аны. О, пайгамбар саллаллаху алейхи айткан. Айтып атат пайгамбарыбыз, кимге бир жаманчылык кылсаң, ошол нерсени ошол адам өзү кылмайын, эч качан өлбөйт экен. Түшүндүкпү? Унутпагыла. Демек, ошол нерсе баягы оргастан терең казба, өзүң түшүп калба деген сөз бар кыргызда. Бул бекеринен эмес. Аллах өч алып берүүчү. Аллага койпой, бирок бул сөздү айтпагыла деп атам да. Аллага койдум деген сөздү көп айтпагыла. Анткени бул да оор. Анткени Аллага коюп койсо ал башкача болуп калышы мүмкүн. О Алла, жеңилдик бер. О Алла, мындан чыгар. Аллахумма инни аузу бика минал хамми вал хузни ва аузу бика минал ажзи вал касли. Пайгамбар бекер айтып аткан жок да, алсыздыктан, адамдардын жамандыгынан, жашоодон мына гам пикирден, жүрөктөрдүн түпөйүлдүгүнөн, Аллахым мени ошондон сакта, мен сенин атың менен сактанам. Деп туруп Аллага коюп кой. Болду, всё, машалла. Кантип чыкканын билбей каласың. Түшүнүктүү болдубу? Чото баарыңар эле кайгыргандай көрүнөсүңөр го. Бир туруп койбойсуңар. Тургула баарыңар. Машалла. Турбаган калбасын. А мен да туруп коеюнчу. Отурабыз. Ойгонуп калдыңарбы? Эмнедир силер аябай тоюп алгандай көрүнүп атасыздар да. Ай, субханалла. Жин чыгарган молдого койдун башын алып кел, ошого дуа окуп кетирем дейт, тумар берем дейт, көз тийбейт дейт, ишенсе болобу. Ушундай молдого кандай чара көрүлөт ислам жактан? Койдун башын. Койдун башын бизге алып келип берсең, кууруп жеп коесуң. Буйкалап деп машалла. Субханалла. Мейли, мен бул жөнүндө суроо такыр бердирбейин дедим эле. Ушундай эле алып салыңыз, дем салуу, жин шайтан жөн алып салыңызчы. Бирок бул актуальныйраак экен, мейли. Шариятыбызда дем салуу боюнча өкүм кандай? Дем салуу боюнча бул парз же важип эмес. Бул мустахаб деңгээлинде түшкөн нерсе. Ар бир адам өзүнө дем салганды билиш керек. Бирок тилекке каршы ушул мезгилде, азыркы мезгилде биздин көпчүлүгүбүз динден алыс болгон себебинен, көпчүлүктөр динден алыс болгон себебинен, сүннөт дуаларды билбеген себебинен, динден кайдыгер болгон себебинен көп адамдар дем салуу жөнүндө мындай бир нерселерди түшүнбөгөн себебинен айла жоктон анан кийин молдокелер, мечиттин имамдары, каарылар дем салып берип атат. Чын-чына келгенде дин менен жашаган адамга бул нерсе болбош керек болчу. Жин кирбеш керек болчу, сыйкырда өтпөш керек болчу, көз тийбеш керек болчу деген сөздү айтабыз да, туурабы?
Бирок эми шарият боюнча бул медицинанын бир түрүнө кирет. Медицина, медицина деп коебуз, медицина деп коебуз. Дарыгерлик, кадимки эле врачевание, бул докторлор бар го. Бөлүнүп кеткен тура, психолог, психиатр, ортопед, дагы гинеколог өзүнчө бөлүнүп кеткен. Мурунку заманда болсо ошонун баардыгын эле бир эле эме караган, доктор. Бирок ошонун ичинде шарият рукиясы деп коет. Шариаттын негизинде рукияту шариа деп айтабыз. Шарият рукиясы бар. Пайгамбарыбыздын, сахабалардын убагында окулган. Эми бул дагы ичинде арам деңгээлиндеги болгону бар. Күнөө болгон жагы бар. Күнөө болгон жагы ушуреки кайсы десе ширкке апара турган жагы болсо. Мисалы бул айтып аткан койдун башына өткөрөм дегени бул уже мындай тупизм бул. Эмне экен? Чот айта албай атасыңар баарыңар, Бул мындай нерсе жок. Койго өткөрөм, жыланга өткөзөм, тоокко өткөзөм, башка өткөзөм. Анда эле айтып коюу жер 3 килограмм тапкан шашлык жейин депчи. Бул шариатта болбойт. Арам нерсе 5 нерсе бар, уруксат берилген бир эле нерсе бар. Ошонун үчүн бул тумар тагынуу, моурекени кылуу бул арам деңгээлине апарат. Шариатыбызда тумар тагынуу уруксат чеги бар. Ал дайыма көз тийүүдөн страдайт эткен, жин киргенден страдайт эткен, дагы ушундай жанагындай бир сыйкырсаң кута албай атса, аяттар жазып берет. Бирок накшы кылып ар кайсы нерсени жазып берип турган болсо, же болсо ушундай таштарды, сөөктөрдү, дагы бир нерсени алып келип турган болсо, бул арам болот, күнөө болот. Биз да ушул нерсе менен алектенебиз. Бирок эмне экен дайыма түшүндүрүп берүүгө аракет кылабыз. Дем салуу деген бар. Дем салуунун негизинде дарыларды берүү бар. Дары берет атайын, жасалган. Ошол дем салган адам биринчиден шариаттан илим болуш керек. Ошо мазхабтуу, акыйдасы туура болуш керек. Анткени себеп субханалла бир нерсени току ийгенден корккон, болбой калган бир 7 же 8 жыл окуган дамбылда болуш керек. Молдо болуш керек. Бирок динден илими жок болсо, мен касиетим бар деп чыккан болсо, үйүңө шам чырактарды жагып жанагындай кылып аткан болсо, келечегиңи айтып берип аткан болсо, же дагы бир нерсе кылып аткан, мунун баардыгы харам. Бул күнөө. Болбойт андай нерсе. Түшүнүктүбү? Демек ошондой илим билимде болуш керек. Андан ошо чөп жөнүндө түшүнүк болуш керек. Анан ислам психологиясы менен болуш керек. Ислам психологиясы деген Куран жана хадистин негизинде жашоого үйрөтүү. Пайгамбарыбыз кантип чыккан жашоодо. Мен сизге азыр башында чыгып сөз кылганда байкасаңыздар, мен тренинг өткөздүм азыр силергечи. Байкадыңарбы ушуну? Мен силерге биринчи молдоке, ислам молдоке сүйлөгөндөй аят хадистердин баарын түшүндүрүп анын тафсир айткан жокмун. Силерге мен шык берүүгө аракет кылдым. Эмне үчүн билесиңерби? Анткени биздин динибиз шык берет. Биздин динибиз субхана адамга мындай алдыга жылга потенциал, сени качественный мусульман болгонго чакырат. Жашоодо чөкпөгөнгө чакырат. Бул алем могу жерде болсо, мындай бул жанагындай башка өткөзөм да бул арам болот. Бул күнөө болот. Мүрзөгө барып бир нерсени коюш керек, аны ата бабаң укпай атыптыр, анан тигиндей кыл десе, андайга барбайбыз. Түшүнүктүү болдубу? Ислам психологиясынан тышкары, аны ошондой эле жана психологторго да барганга болбойт. Көп сүйлөп коймокчумун, кечирип коюңуздар. Эмне үчүн эркектер артта калып кетип жатат? Эмне? Апай. Кой. Эмне үчүн эркектер артка калып кетип жатабыз? Окуган иштен, сүйлөгөн таалим сабактарга катышкан дагы аял кишилер. Эмне үчүн бизде эркектерге кызыгуу талпынуу жок? Анткени ушу кызыгып сабакта жүргөн, сүйлөп аткан, баягы чуркап жүргөн, дин кылып жүрөм деген аялдардын көпчүгү канакей нан, канакей кийим, канакей машина, квартплата төлөш керек деп ызы салып аткандан сен акча таап чуркап кеттиң болсо, тиги болсо сен тапкан корото албай жүрөт. Болду ошол эле. Эркектин маселеси көбөйбөй. Аял киши бир эле нерсени ойлонот да, так, кийим алыш керек токот да болду. Бирок каяктан акча табыш керек, каяктан алып келиш керек, эмне кылыш керек, анан кимди барып алып келиш керек, эмнени чаптап алып келишим керек деген ой жок, нөл. Балким бар болушу мүмкүн. Бирок кийим жок деген эмнени айтасыңар? Мына. Кайдан билем дейсиң да туурабы? Акча жок десечи, таап кел дейт да туурабы? Ошон үчүн эркектер байкуштарым бар, Алла разы болсун. Силер артта калгансыңар, алда эле жүрөсүңөр. Сен аялыңдын ийгилиги, сенин ийгилигиң, машалла, макулбу? Аллам береке берсин, ушундай эле. Эми бир чети бир жагы туура эле. Биз эркектер динден кызыгыбыз аз болуп барат.
Акыр заман белгиси, бирок мен сүйүнгөн нерсем дагы бар. Мейли эркектер бокмур болуп жүрө берсе делечи. Бирок энеси илимдүү болсо, энеси билимдүү болсо, балаң сенин балаң билимдүү чыгат Кудай буйрса. Тура бияга эчтеке болот, жүрө берик. Ушундай. Аялыңан сурап койсоң айтып коет кийин. Арманым көп, бир сабак кылайын деп жүрөм ошол жөндөчү. Бирок заман ушундай болуп атат эми. Ассаламу алейкум, мен үй бүлөмө дуа кылып коюңузчу. Амин. Дуа кылабыз иншалла. Күйөөсү менен аялы чогуу окуган намазды тартиптерин артып бересизби? Эркек алдыга турат, аял аркасынан турат. Кээ бир пикирлер бар бул жөнүндө. Мисалы, эркек киши аял киши имам боло албайт деген. Ошондой болгон болсо да эркек киши аялына имам болушты ниет кылбай Аллаху барса, аял уюу берип турган болсо, экөөнүн намазы туура боло берет. Түшүнүктүү болдубу? Бүттү. Бирок эмнекен эркек кишилер аялдарга имам болушка ниет кылдым дебейт да. Ниет кылыш шарты менен, ниет кылбаш шарты менен окуй берет иншалла. Умрага барыш үчүн карзың болбош керекпи? Ооба, карзыңар болбогон жакшы. Азыр умра рассрочку барбагыла муну менен. Умрага сөзсүз биринчи ата-эне алып барыш керекпи? Не обязательно. Эми мындай узагында кылып берейин. Карыз болгон болсо бул сүннөт эле болот. Ал эми карызды кутулуш важип болот. Карызыңды кутулуш важип, милдет болот. Түшүнүктүбү? Ошончо карызыңды кутул, анан бар. Карызың мисалы ар жакта $2000 болуп аткан болсо, өзү умрага барып келишиң $2000 болот. Рамазан айында азыр 2 эсе кымбаттап кетти азыр. Айтайын дегеним, ошол карызыңды $2000 лучше бер тиге. Андан кийинки иншалла эмеде умра деген 11 ай бою барсаң болот. Бир эле айда бара албай каласың. Курман айтта. Анткенсе киргизбейт. Ал мезгилде чоң ажылык болот. Анан кийинкиси рассрочка деген мындай болот атта. Бирөө рассрочкадан барып келдим тигинде мындай, анан молдеке деп келип. Тиги десем, менин карызым болот атат, бере туруңуз. Эмне карызы? Умрага рассрочкага барып келдим эле. Ошо барбай деле койсом болбок экен, монча карыз болуп деп. Эмнекен уже барып келген нерсесин эмне кылды? Мындай жанагындай деңгээлин төмөнчүрүп салды. Ыйык жерге барып келип, мен барбай эле койсом болмок экен дейт да. Мейлим Алла барып кел, бирок рассрочкага эртең күнү акча болбой кала турган болсо, лучше андан көрө бир күн акчаңды чогултуп эле барып келген жакшыраак. Түшүнүктүү болду. Бирөө хадия берип коюшу мүмкүн, анда бара бергиле. Бирөө белек кылып койду, бара бергиле. Бирөө досуң эметип калды, бирок рассрочкага барбай эле коңуздар. Ана ата-энеңерди биринчи бериш шарт эмес. Бул биринчи шарт эмес. Макулбу? Өзүңүз эле барып келсеңиз болот. Кредит деле карыз да. Айырма жок. Төлөп бүтүрүлө. Жанакындай бар, кредит бул арам. Аны албаганга аракет кылыш керек. Бул Алла менен согушуп аткандар, кредит алып аткандар, жанагындай процент алып жүргөндөр, берип аткандар, булар Алла менен согушуп жүргөндөр булар. Булар жакшылык көрөм дегенден алыс болушсун. Кыяматта Алланын алдында өтө чоң жооп бери бар. Ошол себептен Алла менен согушуп жүргөндөр деп коем буларды. Мындай айтканда, бул тарап, левый тараптар буларчы. Өзүн-өзү бычаксыз сойгондор. Канчалык үйүндө эчтеке жетпей атса дагы, эмнекен ишиң болбой аткан болсо албаганга аракет кылыңыздар, макулбу? Анан эми алга кредит алып койгон, бирок акчасы кенен эле, ай сайын төлөнүп атат, соода кылып атат, алар бара берет. Макулбу? Мен жанагы эч акчасы карызы туруп, эчтекеси жок болуп турган жөн сөз болуп атам. Ата-эне каршы болсо никапка өтсө болобу? Никапка өтпөй эле койгула. 20 000 штраф азыр эми. Жаңы закон боюнча никап кийгенге болбойт. Нежели никап өзү бул мубах даражада, мустахаб даражада тугандар. Бул деген айбай суп-сулуу тимеле мону айнек аялдар бар го. Караганда эркектер кат кылып мынтип. Ошолорго важип болот. Сулууларга. Эмне үчүн энде фитне алып келбеш үчүн. Анан картошка мурунга. Не обязательно. Субханалла. Обязательно нерсе. Так. Эми баарына көрсөтпөй элем, бирок айтайын деген мынакей, бул жерден, бул жер ачык жүрсө болот. Бул жер ачык жүрсө болот. Бут жөнүндө да нас кийгенге жакшыраак. Биздин Ханефа мазхабтар айтат, носки кийген жакшыраак. Намазда дагы, намаздан тышкары дагы буту көрүнбөгөн жакшыраак. Мына көрүнө турган жак ушул. Анан денеге чип-чип кийип жүргөн жакшы болбойт. Анан шымды кийип турган үстүнө жол салып алган бул хижап болуп эсептелбейт. Хижап дегенде кенен,
Анан ушундай болуш керек. Анан буяк жана аны тоң койтуп чыгарып аткан мына бир нерсе салып туруп. Ошол да жакшы болбойт. Некен мындай бир эме жабышылыш болуш керек. Кийим аял киши негизичи бу кандай болуш керек десе, өз деле күйөөсүнө жакса болду. Калган эч кимге жагам дебей эле койгула. Всё. Сен башка көчөдөгү эркек бир боянып түрүшүп чыксаң делечи, башка көз менен карайбыз. Сага 3 эле 4 эле адам жакшы көз менен карайт. Биринчи өз атаң, байкең, иниң, андан кийинси өз аялың, балаң болду. Башка киши бирөө да жакшы көз менен караса айланайын да мага келгиле. Мен жакшы көз менен карап атпайбы элдин баары депчи. Бирок ошонун баары сураганда оюнун баары башка жакта болот, субханалла. Ошонун себебинен башка бирөө көчөгө чыгып жанагындай сууланып жүргөн аял кишилер билип койгула, субханалла. Бул кылганыңар арам. Эми качан аял кишинин бир атыр сени көчөгө чыкса, бир эркектин бу таноосуна кирсе, ошол эркек сени менен кошо тозокко кирет. Ушундай нерсе, ошол уруксаат берип койгон эркектер болсо, эми Кудай сактасын, эми сенин ишиң бүттү деген сөз да. Ушундай. Жаман көргөн жоксуңарбы? Шариятты сурап атасыңар, айтып атам мен. Никап, субханалла, не обязательно. Түшүнүктүү болдубу? Никапты эми айла жокко айтып атам, ай, жөн эле эме кыла бербей эле резонанс кылып, мынакей никапчандар сүйрөп атам, момунтатабыз. Субхана кереги жок нерсе, макулбу? Аны эгерде аябай эле никап кийин келсе, дагы бир лайфхак айтып коеюнбу? Анда аласы жанагы эмелер бар го, жанагындай маскалар. Ошону кийип ал да жүрү бер көчөдө. Эмнесе грипп болуп атасың. Всё. Макул, бирок жанагындай жабынбай эле кое тургулайм, Азыр эми ушундай бир мезгил болуп атат, өткөбөл бир мезгил. Анан азыр жанагындай билесиңер, ар кайдай бир эмелер чыккан. Мындай динди деле билбейт алар. Алар дүйнө деле илимин билбейт, жыргат делечи. Бирок эмнекен бир максаты ушул, мындай айтканда мусулмандар жамандаш. Ошон андан көрө кыргыздын сонун кийимдерин кийгиле, кыргыздын сонун жоолуктарын салынгыла. Элечекке неудобно маршруткада жүргөн. Но бирок субхана калган жагын кийип, шөкүлө кылган, мен көрүп атам, машалла, молодцы. Ушундай жакшынакай кийинип алып туруп, мусулмандардын немесин көтөргүлө. Жакшынакай десем, монда фигура көрсөтүп эмес. Кадимгидей, машалла, сонун кылып, современный, турецкий дегендей. Аллахтын каалоосу абсолюттук болсо, тагдыр адам дуа менен өзгөрчү болот дейт. Кандай өзгөртөт? Тагдыры жазган болсо, мүмкүнчүлүк берилет ошондо. Машалла. Тагдыр маселеси негизи талашып айтылбайт. Тагдыр маселеси талашылбайт, анан жан жөнүндө талашпайбыз. Бирок мындай кыскача мен түшүндүрүп жооп берейин. Бул жер качан өткөзүлөт? Бул иш-чара качан өткөзүлөт эле? Бул иш-чара кайсы күнү болуп атат? Iya. Канчасы бүгүн? 26-сы. Силер отурасыңар же турасыңарбы? Угуп атасыңарбы же уккан жоксуңарбы? Машалла. Кетип калган келет да, кетип калган келе жокпу? Демек, мынакей, бул силер менен биздин тагдырыбыз болчу. Мына бул тагдыр, мынакей. Тагдыр болгон үчүн отурасың. Эгерде тагдырыңда жок болгон болсо, тияктан барып машинага сүзүлүп калмаксың. Келмек эмессиң. Демек, болгон нерсе тагдыр, болбогон нерсе тагдыр эмес. Түшүнүктүбү? Мына бояка келиш, ушул жер иш-чарага келиш үчүн кээ бирлериңер бардыңар дагы маршрутка менен келдиңер. Бирөө такси чакыра койду, бирөө өз машинасын айдап келди, туурабы? Тандоо сеники болчу да, туурабы? Кайсы менен келишти? Мына ошону айтабыз, тандоо койрат. Ирада бар, ирадай жүзү бар. Бир каалоо Алланыкы бар, бир каалоо сеники бар. Эгерде бул дүйнөдөгү болуп аткан амалдын бардыгы тең Алла жазгандай болгон болсо, туура Алла жазгандай болсо, анда кыямат күнүнүн кереги жок болмок. Сурак күнүнүн кереги жок болмок. Адилеттүүлүк күнүнөн ошол эки. Сенин акылың бар. Мындай сага берилген тандоо бар болгон себебинен кыямат күнү Алла Таала эмне үчүн намаз окуган жоксуң? Эмне үчүн мону аракты ичтиң? Эмне үчүн нашаны чектиң? Эмнеге мындай зына кылдың? Эмне үчүн адамдарды алдадың? Эмне үчүн процент алдың деп Алла сурак берет. Мына ушул. Эми ушуга келатканда, мыяка келатканда ар ким тандады да ошол эми кыямат күнү ошол такси менен келген үчүн такси үчүн, баягы жөө келген жөө үчүн, мына ошон үчүн жооп берет. Анан бул жерге келгенден кийин тагдырың экен, мына ушул отурдуң, болду. Түшүнүктүү болдубу? Эми субханалла, кээ бир жаман нерселер болушу мүмкүн, тагдырыбыз Алла жазып койгон. Бирок Алла Таала илми кадимде түбөлүктүү илими менен сиз менен биздин кандай боло турганын билип туруп,
Эмнекен ошол тагдырыңды сенин менин колубузга койду да айтты. Дуа кылла, жакшы амалдарга садака кылла. Мына ошонун себеби экен. Мисалы сен азыр барып машинага сүзүлүп калмаксың, бир машинада кыйса тормоз берип калды, кичине эле тык деп сүзүп койду. Сен өлмөксүң, бирок эмнекен жакшы дуаңдын, садакаңдын, жакшы адам салихадын дуасынын берекеси менен эмне болдуң? Ошол өлбөй калдың деген сөз. Бул да болдуң. Кечинде карасаң, прибыльден карызың көп экен. Маша ушундай болмок. Кичине бир мындай ойлоп, так, бул тагдыр экен дейсиң дагы, ага ойлонуп, эгерде мынтип койсом мындай болмок экен, тигинтип койсом тигиндей болмок экен, момундай кылсам болмок экен деп эч качан кейип эле кой деген сөз айткым келет. Тагдырдын маселеси ушунда да, Аллага коюуда, Алла жазганда болгондор. Алла жазган үчүн болду деген нерсе, мына бул сизге ошол тагдыр үйрөтөт, машаллах. Жаман күйгө тийип калдың, сенин тагдырың экен. Сонун аял алып калдың, сенин тагдырың экен. Некен балал болмок экенсиң, тагдырың экен. Балал болмок эмесиң, тагдырың экен. Бай болмок экенсиң, тагдырың экен. Кедей болмок экенсиң, тагдырың экен. Алла шүгүр, альхамдулилlah ушуга. Мына ушул нерсе тагдыр. Эки суроом бар дейт. Кызым төрөлгөндө азан чакырылган эмес. Кызымдын диагнозу аутизм, сүйлөбөйт. Азан чакырып мусулман атты койсо болобу дейт. Любой эле мечиттин түйүнө апарып эле угуз койсоңуз боло берет уже болду. Аутизм деген ауыр айгат. Десем, кээ эле ишенбей кетишет. Аутизм деген нерсе бул адамдын илгери жана Зомбиленд деген бар болчу билесиңер, кинолор бар болчу жанагындай, да басып келип анан кийин аткылашып өлбөйт, анан да эмнеси болот го. Бул америкалыктар же башка бирлер илгери эле билген окшойт ушундай көбөйөрүнчү. Бирок көп нерсени байкап атабыз азыркы мезгилде. Аутизм менен ооругандарды айыктырсаңар болот. Логопедке апарып атасыздар, жана нерсе кылып атасыздар. Көп Куран окугула. Көп Куран угузгула ошолорго. Мына ошондой иншалла айыгат. 6 айга чейин окуп атабыз азыр. 6 айдын ичинде айыккандар бар. Түшүнүп атасыздарбы? Демек, азан жөнүнө келгенде мына качан айтылыш керек азан? Азан, балага азан. Биринчиси, мына бала төрөлдү деп укту. Абдулланын аялы ким? Айша төрөдү. Анан Абдулла жетти, кыздуу болду деди. Турган жерден Аллаху акбар деп азан айтып башташ керек. Сөзсүз эле оң кулагы сол кулак эмес. Айтып коюп жетиштүү болду. Анан колуна тийгенде сол кулагына такбир айтып койсо болот. Же болсо барды, кирди айтып койду. Бүттү мынакей. Чүнкү болотабы? Мурунку убакыттарда болсо төрөлөр менен күйөөсүнө беришкен, больница болгондо 3 күн киргизбейбиз деп ызычы болгон эмес эч кимчи. Ошон үчүн айтат, азан кыйкырып айтпай эле, азан айтып кой дагы, анан кийин солдон комат айтып коесуз. Эгер кимге айтылбай калган болсо, любой эле мечитте кулагын тосуп койсоң, ошо азан болуп жарай берет. Жалгыз бой эле 2 кызы менен жалгыз умрага барса болобу? Махрам жок, кызым 41-де, жашым 41-де. Жок, болбойт эже. Байкеңизди, атаңызды кошуп аласыз, тайекеңизди. Мына махрамсыз өзү жакшы болбойт. Махрамсыз 3 километр ары баскан болбойт негизиндечи. Бизге эле өзүнчө чорный кассага кетип калышат го. Негизинде субханалла, ошол эркектер, чыныгы эркектер. Ошо аялды машинесине салып алып, апарып таштап коюп, белгилenen убакытта таштап кайрап кеткен жакшыраак болмок негизиндечи. Бирок бизде аттың дүйнө ушундай болду. Махрамсыз умрага барбагыла. Ажылыкка серомдо киргизбейт. Макулбу? Махрамы жок кетип калбагыла. Ассаламу алейкум, менин апамдын ден соолугуна байланыштуу орозо кармашы болбойт. Экен врачтар ачка жүрсөң болбойт деп айтышкан. Орозо кармоонун ордуна эмне кылса болот? Соолган. Врачтар кармап атса кармап албайт, анан фидия берет. Фидия дегенибиз жана орозонун эмеси бар, фитир садака бар. Ошо фитир садаканы эсебин алып бир күнгө фитир садака болот. Мисалы фитир садака дегенибиз азыр мен көргөндөн мейиздиги 780 сом болот, 790 деп жүрөбү, Канча жок карке? Канча сом экен? Байкадыңызбы? Мейиздики менен берүүгө аракет кылайлы. Ундуку болсо буудайдык 50 сомго 59 сом болуп, мен точно унутуп атам, көчө көрдүм эле. Анан ошондой кылып мына бир күнгө ошо 60 сом деп кой. Ошондо 3 күн 30 күнүнө канча болот? 2700 же 2400? Iya. 1800. Мына ошо 1800 сом субханалла ошо фидия кылып бериш керек болуп калат. Ушундай да эсеби бар анын. Анда дамылалам жакшылап сурап койсолар жакшы болот.
Анан негизи орозо кармаганга эгерде врачтар жок болбойт десе, уже болбойт орозо кармаганга. Макулбу? Мен биринчи жолдошум менен сот аркылуу ажырашкам, бирок талак берген эмес. Экинчи турушка чыктым. Ошондо экинчи никем кабыл алындабы, адал болобу? Бул маселе өтө эмес. Сот менен болсо бир талак түшүп калат, анан кийин бир талак түшүп калгандан кийин уже талак бербесе дагы, бирок ошол талак бергенге ошого чейин негизи 3 айга чейин да карап турган жагы бар. Так. Муну уже чечишиңиз керек. Анткен себеп ошол биринчи күйөөңүз менен өзүңүз апарып, муфтиятка барып, анан ушул маселеге чечишиңиз керек. Бул жерде кыска жазылган. Ал сиз айтып койдуңуз, бирок бул жарабайт да, өзүчү. Негизинде талак маселесинде ошол экөө тең керек дагы, аны эркекти дагы тигинде сураш керек ошондон кийин. Бирок көптөгөн аялдар азыр талак албай эле турмушка чыгып кеткендер бар. Бул күнөө болот. Сиз никеси жок, зына кылып аткан болуп каласыздар. Ошондой никеси жок болсо, нике болуп туруп бирок деген күйөөлөрүңөр талак бербей койгон болсо, анда субханалла эч качан барган мындай күйөөгө тийгенге болбойт. Асламыстар, мен жолдошумдун биринчи турмушунун 2 баласын бактым эле, турмуш куруп кеткен. Так. Башында көнө албай урушуп койчумун. Эми динге келип намаз тургузуп, өзүмдүн абдан күнөөсүм. Алла мени кечиреби. Сиз уже кечирди иншалла. Эмне үчүн десем, көбүнчөсү мынакей эме бар, күйөөсүнүн балдары бар, аялынын балдары бар. Жашап келген мезгилде анан жанакындай экөө бири-бирине жакшы турмуш куруп атышат, бирок балдарын мындай аялдын баласын жактырбай сабап, аял болсо өзүнүн күйөөсүнүн балдарын жактырбай сабап, мындай кор кылып ийгендер бар. Ошондой кылган өзү күнөө болуп эсептелет. Качан сиз тийгенде ошол күйөөңүздүн балдары сизге бала болот. Ошол эле мезде сиздин кыздарыңыз, сиздин балдарыңыз ошо эркекке бала болот. Экөөнүн тең эмне кылыш керек болот экен? Кадимкидей караш керек. Кимде ким ошол турмушка чыккандан кийин өзүнүн балдары болуп, бирок тигинин балдары көз жакшы карабай койсо күнөөкөр болуп эсептелет. Мына ушундай. Анан эми бул жерде мен кечирил деген себеп, сиздин ушинтип сурап атканыңыз өзү кечирил деген сөз. Демек сиз жакшы мамиле кылгансыз. Так, биздин кызыбыз бар дейт. Задержка в развитии экен, ЗПР экен мындай айтканда. Фатиха сүрөсүн жаттап алган. Бир намаз окуп жатканда жаныбызда отуруп туруп жүрө берет. Намазыбыз өтөбү дейт. Өтөт иншалла. Менин кызым бар, Зухра деген. Эми жакшы эле мындай. Бирок дайыма мен эмеге мындай жалсага отурганда шап деп үстүмө минип алат, болду. Түшпөйт. Анан имам болуп атсам да мындай кылам дагы, анан колум мындай кылып туруп, кадимкидей намазды бүтүрө берем. Бул пайгамбар да муну кылган. Салаф салихиндер дагы кичинекей бала деген эмне? Кичинекей бала деген бул периштеле. Балдарыңарга динди сүйдүргүлө. Куран кармап атса, тур, кармаба. Же болсо намаз окуса, тур, намаз окуп атканда келбе деген сөздөр бияка кыйлып. Бизде өзүнчө бир тарбия бар. Бул эмне экен? Минсе минип алсын, чуркаса чуркай берсин, сүз эме кылса берсин, такыр жаат болбогула. Тили чыгыш үчүн кандай дуалар кылыш керек болот? Эми субханалла Фатиха сүрөсүн окутуп коюпсуз, ошондо Кудай чыгарат иншалла. Мен өзүмдүн атамды тааныбайм. Апам кичинекей кезимде башка турмушка чыккан. Өгөй атам мага фамилиясын берген. Атабыз бир, атабыз, апабыз бир, атабыз башка. Болгон бир тууган инилерим махрам болобу. Мен өзүмдүн атамды тааныбайм. Апам кичинекей кезимде башка турмушка чыккан. Өгөй атам мага фамилиясын берген. Апабыз бир, атабыз башка. Болгон бир туугандар ине махрам болобу. Негизинде бул баягы кандай десем, так. Кызы махрам болбой калат. Ооба. Ошондой бул жерден уже жабынып жүрүшүңүз керек болуп калат. Макулбу, Бул мындай болот да, мына ошол үйлөнгөн киши кыз менен кошо алса, ошол аялдын кызына үйлөнө албайт. Бирок мунун балдары, өгөй атасынын балдары буга махрам болуп эсептелбейт да. Мындай жанагындай нике өтө тургандар катары болуп калат, жабынып жүрүш керек болуп калат. Макулбу, ушундай.
Парыз намаздан кейін сөз араб тіліне дуа қылыш керек пе? Парыз намаздан кейін пайғамбарымыз астағфирулла, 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 Аллахума антассалам ва минкассалам, табаракта ва тағала я дал жалал вал икрам деп ушул дуаны айтқан екен. Болды ушул эле. Ушул дуаны жаттап алыңыздар. Мақұл бу? Анан эми дуа бул башка дуа кылганга болбойт деп айта албайм. Кыргызча да дуа кыла берсеңиз, арабча да кыла берсеңиз, англисче кылсаңыз, японча билгенде японча да кыла берсеңиз болот. Эч эме жок. Жолдошум 5 вакыт намазды эсней берет. Намаз учуна да эснейт, өзү дагы кыжалат боло берет. Эмнеге эснейм деп, себеби эмне болушу мүмкүн. Эми субханалла эме алып коюңуздар, тиги рукуячыга окутуп көрсөңүздөр, же болбосо молдокке барып дем салдырып көрүңүздөр. Устаз азыр байыр болуп иштегендер көп. Сурайын дегеним, мисалы Ташкентте, Россиядагы заказчиктерге товарды дордойдон алып, оптом баа менен алып салабыз. Кылган жумушу үчүн салган акчадан 5-6% алабыз. Мисалы эгерде оптом алып жатканда оптом баасы заказчик айтабыз, макул болот, бирок өзүбүз соодалашып сатуу менен мисалы 650 сом болсо 630 түшүрүп 20 сомду соодалашкан үчүн өзү алсак адал болобу же арамбы? Ушул соода боюнча айтып бериңизчи. Туура жана адал болгондой. Алла ыраазы болсун. Негизинде өзү туура бул байыр далдалчылык кылабыз ортодон бирөөнү. Бирок эми ошол адамга айтышыңыз керек да. Мисалы мен сизге эме кылам, бирок бир аз түшүргөн болсом, ошол нерсени алам деп ачык эле айтып коюш керек. Же болбосо ушунча алайын, айлык бериңиз дегенде айтыш керек. Ушул негизде эле кылсаңыз оңой эле бул нерсечи. Анан субханалла, бул эгер сиз адам билбей келсе жакшы болбой калат. Баягы соода менен ортосунда адам билбей калса жакшы болбой калат. Эми арам деп айта албайтам. Анткени бул жерде 3-4 маселеси бар. Муну анан эгер мага жолуккан болсоңуз, жакшылап түшүндүрсөңүз, мен дагы түшүндүрүп берем иншалла. Негизи алуучу менен сатуучу менен алуучу ортосунда өзүнүн маселелери бар. Ошолорду бир карап сурап айтып коюш керек, Соода китебин билбесе, менин базарыма кирбесин деген турабы Азирет Умар радиаллаху анху. Соодагерлик бул өзү өткөчө чоң нерсе. Имам Шафи рахмат алейхиден сурашкан экен, таквачылык китеп жазылса, мен соода китебин жаздым деген да. Көрсө, соода бекер эмес экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кыямат күнү чынчыл жакшы соодагер, чынчыл соодагер де садык болгон, садык болгон чынчыл соодагер кыямат күнү набийин дейт да, пайгамбарлар менен ва шухада шахидтер менен бирге кыямат күнү тирилеткен иншалла. Ошол себептен чынчыл соодагер болгон бул өзгөчө таквачылыкты талап кылат. Ушундай экен. Сооданын көбөлөрү жана банкрот болуп аткандары көп касам ичкенден банкрот болушат. Көп касам ичкен бар го жанагындай. Мен мага момчеле сом калып атат. Болбосо ажы 500 сом калат, бирок 50 сом эле калып атат деп касам ичкендер бар. Ошондой аябай монду тырышып эме кылып ишет го эле. Жок, мага момчеле калып атат деп көп касам ичип ийгендер эч качан бай болбойт. Алар субханалла бат эле соодасы бүтүп ишитип калат. Ошондой. Ошон үчүн соодада касам ичүү, соодада алдоо, соодада субханалла бирөөнүкүн алуу бул керек болсо Алла Таала Куранда эмеде айтат го темелетипчи. Вайлул лил мутаффифин. Идакталу алан нас ястафун дейт. Эми таразыдан тартуучулар, же соодагерлер, ушундай бир субханалла жана соода менен алек болуп аткандар дегендей маанинде. Алар силер качан соода кылып атканыңар дейт да. Азыраак эме менен алсаңар сатканда көп кылып бересиңер дейт. Эми кыргызда сөз бар го, жанагындай соодан алдаган ташпака, тараздан алдаган ташпака деп коет го. Бекер эмес экен да. Кимде ким соода кылып атып, бөз материал сатып атып, бир мындай 450 деп коет. Же болсо мына 1-3 сантиметр болсо да алдап ийсе, мына ошол эки үчүн кыяматта жооп берет экен. Өтө чоң нерсе бул, опасный нерсе. Ассаламу алейкум устаз. Жарыя кылыңыз устаз. Mazda 370. Так, Mazda 379 дейт. 436 Crown. Ушул эки машина тосуп алыптыр дейт. Алып койлот. 379 Mazda, 436 Crown экен. Ошондой. Ушуларды алып койсоңуздар. Так. 5 вакыт намаз. Намазыбыз жолдошум экөөбүз Аллахка шүгүр кошумча суроолор, дуалар жаттаганда ал жазууларды жай намаздын үстүнө эле коюп намаз учурунда окуй берсе болобу? Жок жерге койгон болбойт. Так. Боло берет, болот. Жаттаганыңарча болот иншалла, болот. Калың берилгенден кийин сен милдеттүү, так, калың берилгенден кийин сеп милдеттүү болобу?
Жок, негизи калың деле, сеп деле маселеси өтө жеңил. Калыңдын эң минимум точкасы бар, и максимум бар. Муну бизде калың дейбиз, макыр деп айтылып калды азыр. Бирок калыңдын эң аз болгону жакшыраак. Анан кимге калың берилсе, мисалы эң граммы, эң азы 10 грамм алтын болот. Азыр 1 граммын 4725 сом деп берди. Ошол мисалы алса, бир калыңдын эң азы ошондо 45 миң сом экен да. 46 миң сом экен. Андан өйдө кете берет, каалашынча. Эми сеп бергенде, бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Фатима энебизге бир жаргылчак, анан бир тери төшөк берген экен. Дагы бир нерсе, бир кумган бар то есть. Ошону берген экен. Анан эми сеп бергенде, мисалы, кандай десем, азыркыдай стиральный машинеден баштап эмнеге чейин бересиңер я? Кээ бирлер мына үйүн толтуруп берет экен. Баткенде, бу Жалал Абадта, Ош жакта болсо, толтура төшөк кылып салат экенсиңер го, мындан жайнайт. Анча деле шарт эмес. Эң аз сеп берилсин, эң аз калың берилсин. Мына ошол жакшы. Тойдо болсо бир кой союлсун, анан керектүү эле адамдар чакырылсын болду. Сенин куда сөөгүң, анан тияктан, бияктан, анан куда сөөгүнүн куда сөөгү, анан тигини, анан 500 адамды чогулталы, эптеп кишилерди чогулталы, деп 2000 сом алып, миллион сом карыз болгону кереги жок анын. Бир кой союлуш керек, эркек тараптан, анан кийин айтып коюш керек. Мен деген Абдулланын кызы Фатиманы алдым. Болду, уже элге жарыя болсо болду, тиге турмушка чыкты. Кыз берген тарап менин кызым Фатимамды Абдулла деген тиги Абдурахмандын баласы Абдуллага бердим. Мына болду. Андан кийинки нерсенин баардыгы фата, сата, мата, машина, баардыгы тең бул өзүңөргө чыгарып алган оорчулуңар. Өзүңөргө чыгарган бир проблема. Мунун баардыгы кереги жок. Азыр болсо кыз узатуу деген пайда болуп кеткен, Кыз узатыш керек. Үйүңөрдө эле узатып койгула болду. Эчтекенин кереги жок. Ушунча жеңилдик кылып берип атса дагы жок деп атат да адамдар. Шариятта жеп жеңил, нике жеңил болсо жашоо жеңил болот. Калың аз болсо жашоо жеңил болот, субханалла. Ушул такырымда эсиңерден чыгарбаңыздар. Сеп милдеттүү эмес. Берип койсоң болот, бир 3 төшөк, жеңе төшөк, анан өз төшөк деп коёк, кандай эле? Я, жеңе төшөкпү? Ошо аялдар жакшы билет, сурап атам да. Жеңе төшөк болсо эле болду, халас. Ассаламу алейкум устаз, атам өгөй, апам экөөнүн жашаган 14 жыл. Мен атамдын көзүнчө хижап жок жүрө аламбы? Жүрө аласыз иншалла. Сиз атаңыз катары өтөт, баккан атаңыз. Анткени себеп сизге үйлөнгөн арам ага. Атамдан тууганын көзүнчө хижап кийесиз. Бырыры деп туруп жатат. Бисмиллахир-рахманир-рахим окшойт. Эрмек балам, сага ден соолук, өмүрүңө береке берсин. Алла таалам кыргыз эли үчүн кызмат кылып жүрүңүз. Үй бүлөңүз менен аман бол айланайын деп Батма Ажы апаң. Рахмат Батма апа. Батма Ажы апам экен, машалла. Ассаламу алейкум, 15 жылдан бери карыз төлөйм. Карыз төлөгөн аябай тырышам, кайра эле чоң суммада карыз болуп калам. Жеке эмне кылсам карызыман кутуламын? Берем деген ниетте болгула. Бат кутуласыңар. Карыз алсаңар, ушуну төлөп берем деген ниет болсо, буну мен айткан жок, пайгамбарыбыз айткан. Кимде карыз алса, карызын төлөп берем деп алса, ошо башына алып аткан эле. Алла өзү жол таап берет деп айткан. Ушундай нерсе. Анан эми эптеп алып тигин бир шапкеге жаба коеюнчу деген ойду алсаңар, анда өмүр бою шапке жаап өтөсүң. Ниетиңерди туурала, машалла. Ассаламу устаз, бир тууган эже сиңдерим кантип жоолукка жана намазга алып келсем болот? Жакшы мүнөз менен, жакшы мамилеңиз менен, подаркаңыз менен, мактооңуз менен, дайыма жакшы умдап күлүп чайнап турушуңуз менен, кафе улам чакырып турушуңуз менен, акырын эскертип турушуңуз менен, кыйкырып өкүрбөй, талашып тартышпай, сабабай, муштабай, мындай бир улам менен тозок менен эскерте бербей, сен тозок очосуң, астагфирулла, тозок сен үчүн күйүп атат, лично для тебя тозок бар дей бербей, мындай кичине мындай жөнөкөйлүк менен, жакшынакай бир хикмат, басират кылып, эгерде сиздин эмеңиз аялыңыз болсо, аялыңыз экөөңүз чакырып алып, ошолорду сүйлөшүп, дайымдак эме кылып, таалимдерге түшүрмө кылып, бай болсоң акырын умрага алып барып кел. Мен бир аз кичине ушу бир хикмат кылдым эле. Алланын насиби экен, көп эмелер ушундай бир туугандардан, эжекелерден, тайэжелерден алып барып келди. Кудайга шүгүр, азыр бүт бардым. Такыр мен капырмын эле деп айтчы, башым ооруп кетчү. Азыр ушундой кичине бир жакшы мамиле, машалла. Көрсө, жылуу сөз жылаанын ийинден чыгарат экен.
Жумшак сөз болсо субханалла адамдын жүрөгүн таш жүрөктү жарып салат экен. Ошон жумшак, жылуу, макулбу? Негизи эле баардык нерсе да мусулман жумшак болуш керек. Бирөөнө дават айтып атканыңарда дагы, бирөөнү динге чакырып атканда жумшак болгонго аракет кылыш керек. Жумшактык бул мусулмандын негизги эле жашоосундагы жүргөн бир маселе, негизги боло турган адеп акылактын ичиндеги бир чоң бир амал. Аял ала элек жаш жигит бир турмуштан ажыраган келинди алса болобу? Болот. Эмнеге болбойт экен? Кыргызда сөз бар, субханалла. Кызга бергис жуан бар деп айтат. Кызга бергис жуан бар. Бирок эми эгер мындай караш керек да, көп убакыттарда бизде кыргызда менталитет бар да. Эгерде ошондойду эч бир үйлөнбөгөн бала алып баштаган болсо, энесине да жакпайт, атасына да жакпайт, бир тууганда жакпайт. Анан байкушту сен бузуп тийип алдың деген баягы келинге сөз тиет. Ошол себептен биринчи баардыгын айтып түшүндүрүп, андан кийин алса жакшы болот. Ошол эле мезгилде ошол келин, баласы бар келин, субханалла, ушуну ойлонушуңар керек да. Мындай бирөөнө тиердин алдында, ушу жаш болгон болсо, сиз жашсыз, сизге субханалла ушундай деп тууралап түшүндүрүп коюш керек. Мындай кээ бирлер мындай бир турмуш көргөндөн кийин баягы любой эле эркекти бала катары көрүп калат да. Мен дайыма тамаша айтып берем да. Мисалы 4 баласы болгон болсо, күйөөсү 5-инчиси болот дайымачы. Анан эми субханалла өзүнөн улуураак болуп калган болсо, тим бойло субханалла аял албаган болсо, башкар отурчу деп койсо отуруп калат да. Айтайын дегеним десе, мунун баардыгында хикмат, басират деп коебуз, кичине даанышмандыкка салып, акылмандуулук кылыш керек бул жагына. Макулбу? Аны алса болбойт деп айтпайбыз. Алгыла, тийгиле, машалла. Бойдоктор азайсын Кыргызда. Такыр эле болбогон болсо, кыздар көчөгө чыкпай баягы бирөө аркылуу баландайдын бири такыр үйлөнө элек жигити бар экен. Мен такыр күйөө элекмин, 30га чыгып кеттим, срочно күйөө тийишим керек. Тетиге тие берем. Тиеп алсаңар, бактылуу болуп кетесиңер иншалла. Десем эле эч кимдин күлкүсү келбейт экен. Машалла, Аллахым разы болсун. Көп кыздар оокат кылам дегенге өтүп алгансыңар. Ата-энемди багам, карыздарын төлөшүм керек. Жок. Сен күйөө тийишиң керек. Сен бакпай эле кой. Бакпай эле, какпай эле кой. Ишиң турмушка чыгуу. 30га чыгып кеткенден кийин 40га чыккан эч ким кереги жок. Ошо баккан ата-энең үйүңдөн куалап чыгат. Сен жакшы көрүп чоңойткон бүт акчаларыңды берип туруп, ошо машина берип, мал алып берген бир туугандарың сени куалап чыгат үйдөн. Сен эч кимге керегиң жок болот. Ошон үчүн эрте тийген жакшы болот. Мынакей, азыр эрте тийгендер бул эмнени сүйлөп атат? Ошондо иштеп жүрүп күйөөгө тийбей калгандар макул көрүп атасызчы. Азыр тургула десем, азыр 50 на 50 болосуңар азыр. Бул ачуу чындык. Эркек киши аялсыз, аял киши эркексиз болбойт жашоодо. Ушундай. Турмушка чыгып, кыздарыңарды бергиле. Оокатыңызды кылбай эле коюңуз. Бар, ырыскы ар күнү өзү жазылган. Кыздар азыр аябай ответственный болуп алган да. Жок, силер субханалла ответственный күйөө тийишиңер керек. Анан тийгенден кийин чыдаш керек болот. Жолу хижап салынган соң кайра чечилди. Канчалык күнөө болот? Или бул жөн гана адамдын кабыл алышыбы? Жок, бул күнөө болот. Кийилди, чечилди. Эми үйдүн негизинде хижап деселер кандай кийиш керек? Оор кылып жатпай көрлөрчү. Хижапты үйдүн ичинен кийбейсиң керек. Үйдүңөрдү мисалы атаңардын, апаңардын, байкеңердин, иниңердин көзүнчө кийбейсиңер. Үйдүн ичинде корончу каалагандай жүрө аласыздар. Бирок качан сыртка чыкканда обязательно эмнеген кийиниш керек болот. Бул маселе ушундай эле. Кээ бирлер үйдүн ичинде да кийип алышат. Бирөө башка бирөөлөр келсе, мисалы алса, мындай нике өтө тургандар келсе, мисалы алса, жезден келсе, байкеңдин балдары келсе, эмне кылыш керек экен, кошунан балдары келсе, кийиниш керек болуп калат. Ушундай нерсе. А бизде мындай эркектерде, кир чай ич дей берет го. Эми эгерде кыздарың ошентип турса, аялың жанында бир жолугу жок турса, кир чай ич. Кел эчтеке болбойт. Баягы эле аяшкаң десечи, жок. Бул эркек күнөөкөр болот. Мына ушунда. Хижапты чечирген дагы эркек, кийизген да эркек болуп эсептелет. Бирок эң негизги 2 хижап бар. Муну аялда эркек да билиш керек. Биринчи хижап бул аялдын көзүнүн ылдый болушу, экинчи хижап эркектин көзүнүн ылдый болушу. Качан көзүң ылдый болгондо, мына демек сен жүрөгүңө хижап кийипсиң. Машалла. Аллахым береке берсин. Демек, айтайын деген нерсем ушундай, баардыгыбыз ушундай кыймай калабыз. Бирок чечкен кийип туруп чечип салсаңыз,
кайра кийип алыңыз, макулбу? Сураныч, машалла. Аллам сиздин жүрөгүңүздө иман бар экенин белгиси. Тер даратты бузабы дейт, бузбайт. Тер даратты бузат. Даратты чоң жана кичине кажат бузат. Арттан алдан чыккан жел бузат. Андан кийин субханалла кан бузат, ириң бузат. Болду. Уйку бузат. Калган нерсе тер, шилекей, какырык, денеден чыккан дагы бир нерсе бузбайт, субханалла. Мага жолдошум СМС аркылуу 3 талак берген. Азыркы учурда жалашуу үчүн отурабыз. Никебизди кандай жол менен тургузсак, бул муфтиятка барасыздар. Муфтиятка чечтирсе, бул жерде талак түшөт. Ассаламу алейкум, устаз, жолдошума татыктуу аял болуш үчүн эмне кылсам болот? Жана аны динге үйрөтүү менен келишүүн эмне жардам кылсам болот дейт. Динге сүйүнүү менен келишүүн кандай жардам берсе болот дейт. Бизге дуа кылып коюңузчу, рахмат дейт. Машалла. Татыктуу аял болуш үчүн пайгамбардын сүннөтү менен жашаңыз. Негизи эле аял менен эркектин ортосунда мухаббат алып келүүчү нерсе бул такыбачылык. Такыбачылыкты өзүңөргө туу туткула. Такыбачылыкты эркек да аял дагы такыба, Кудайдан коркучу болгула. Кудайдан корккон гана аял кишинин тили эч качан күйөөсүнө чыкпайт. Кудайдан корккон гана эркек киши аялдын бардык каприздерин көтөрөт. Аялдын капризин көтөрүш оор. Көп эркектер көтөрө албайт, эркектиге салып берет. Бирок такыба, Кудайдан корккон гана эркектер өзүнүн аялына жакшы мамиле кылат. Ошонун себебинен субханалла, татыктуу мамилени татыктуу сүннөткө байлануу менен, татыктуу күйөө болушун татыктуу сүннөткө байлануу менен болот иншалла. Башкача эмес. Ассаламу алейкум, баш кошкондон кийин баланын ата-энесинин укуктары көп болобу? Обязательно. Кайната менен кайнененин укугу момдойду. Сен өмүр бою дух болуп өтөсүң эми. Кээ бирлер ушундай эметип беришет. Кайната кайнене кандай болот? Кайнененин эмеси кандай, укугу кандай? Менин укугум кандай? Жок, сен милдетиңди бил, болду. Ошо күйөөңө тийдиңби? Ошо күйөөңдү эми тууган, керелден кечке терин түшүрүп баккан атасына сый-урмат кылган, болду. Чайыңды бериң сыгысык, жакшынакай мамиле кыл. Дайым такай ошону мындай бир мындай урушса, энем урушат деп кой. Эми атаң кайната урушканды эле анча көрө бербейм. Бирок анткенсе көп убакытта кайнене менен келин ортосунда укук талашы. Кайнене менен укук талашпагыла. Кайната менен субханалла укук талашпагыла. Силердин укугуңар андай эмес. Бул субханалла сиздин милдетиңиз бар. Мен дайым айтам да, качан эркек менен аял киши мындай жакшы өмүр сүрөт. Качан укуктарын унутканда. Мен милдетим билип укугун унутуш керек. Мага он должен такой, тиги мага мындай должен такой. Жок, андай эмес. Эркек да аял да бири-бирине эч нерсе должен эмес. Экөө бири-бирине болгон нерсеси эрде аял болуш керек. Ар биринин өзүнүн ордун табыш керек, болду. Мага деген укук деген нерсени унуткула. Укук дегендерди такыр унуткула. Эркек да аял дагы. Бактылуу өмүр сүрөм дегендер укугун субханалла унутуш керек. Милдетин эле билиш керек. Милдет деле каймнени билиш керек экен? Милдетиңер бар. Кандай милдетиңер бар? Жакшы аял болууга, жакшы келин болууга, жакшы эне болууга милдетиңер бар. Ал эми кайненелердин милдети кандай? Жакшы кайнене болуш керек. Болду, мынакей бүттү. Кайнатачы, чай ич, бүттү, ошо. Музду ак береби? Кичине анча жылымык берип коебу? Толтура куюп коебу? Аз куюп коебу? Эмне кылыш керек экен? Чай ич. Келим, сенин чайыңда жок да бериш керек, болду. Башка нерсе жок. Түшүнүктүү болдубу? Машалла ушул. Ооба, эки жактан тең, эки марак. Эркек кишиге өзүнүн кайнатасы менен кайненеси эне жана ата болот. Дагы бир важный моментти унутпагыла шарияттагы. Биринчиси ушул эки. Эң чоң важный момент. Аялына талак берип койду. Ажырашып кетишти. Аялы өлүп калды. Бирок кайненең кайнене боюнча кала берет. Кайнатаң кайната болуп өлгөнгө чейин кала берет. Болду. Маком түшпөйт. Ошол жерде калат. Түшүнүп атасыздарбы? Ошонун себебинен кээ бирлериңер кайнатамдын, кайненемдерге карай берет. Жолсо эне менен кар, жок, андай эмес. Бөлүнбөгүлө. Экөө тең эне катар болот иншалла. Аллахым береке бергенден болсун.
суроолор өтө көп болгон себебинен биз кичине токтотуп окшойбуз. Канча убакыт бар азыр? 12 мүнөтүбүз калды. Бияктан чыгып кетишибиз керекпи? Жок, 12 мүнөттөн суроо жооп кетет. 12 мүнөтүм бар экен тоюз дагы, машалла. Сонун болду. Аллахым разы болсун. Так. Саламатсызбы. Менин жолдошум кыз бала дебей жаман сөздөр менен сөгөт. Оозунан ак ит кирип карайып чыгат. Кыздарын урат. Уят сөздөр менен сөгөт. Менин туугандарым дагы адам ордуна көрбөйт, сөгө берет дейт. Мээси ордундабы? Мындай боо суроо берген. Ошол эркектин мээси ордундабы? Же анча-мынча кыршачылып кеткенби? Билбейм, мен көргөн тарбияда андай нерсе жок. Анан же атасы же энеси башка чаап койгонго мурун. Болбосо, субханалла, мен буга жооп бере албайтам. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисин айтып коем буга. Эң жакшы эркек аялын сөкпөйт, балдарын сабабайт. Эң ыймандуу эркек аялын сабабайт, балдарын сөкпөйт деген пайгамбар. Болду. Демек, бул экөөнүн тең кирбей калып атат. Кудай кыяматта Кудайым сактасын. Бирок сизге ыраазымын мен. Ушундай мындай бир богооздо аял болуп, ошон балдарын багып жүргөнүңүзгө, ошон өпкүлөп күйөөм сени сүйөм деп жүргөн рахмат сага. Молодец. Башка эчтеке дей албайм. Ассалам устаз, 200 адамга кандай мамиле кылабыз? Нормально эле? Теңелбей коюш керек деп ойлойм мен. Тахажжуд намазын кантип туура окуш керек? Кадимки намаз окуганда тахажжуд ниет кылып коесуз эле, болду, ошо менен окуй бересиз. Тахажжуд ниет кыласыз, болду, окуйсуз. Макулбу? 2 рекеттен 12 рекетке окуй бересиз. Маркумду жуугандан кийин кургактап, ошол чүпүрөктү колдонушат экен. Ошол туура, бул арам. Бул туура эмес, бул арам бул. Шариятыбызда бул нерсени колдонуу жакшы көрүлбөйт. Жакында эле тай энем өтүп кетти. Эжелерим ошол чүпүрөктү колдонуп жүрүшөт. Көбүнчө жин киргендер ушу менен кирет. Мен көргөндөн ушундай нерсе менен. Бул ырым кылышат экен да, мына 90га чыкты, мындай чыкты. Жок, бул негизи туура эмес, арам. Субханалла, өлгөн адамды эмнеге жуйбуз? Анткенсе анын денесинен бүткүл жана жаман нерсенин баары чыгат. Түрүү адамга гусул алдыргандай эле, өлгөн адамга да гусул алдырабыз. Ошо гусул алдырганда биз ошо гусулдун себебинен эме кылабыз. Мындай жаназа окуйбуз. Гусул албай калса, өлүктү жуубай койсоңор, ага деген жаназа окулбайт. Эгерде мүрзөгө жуубай туруп коюп жаназа окуп кеткен болсо, кайра чыгарып туруп жууп, анан кайра жаназа окуйбуз. Мына ошол эки нерсе бар. Ошол себебинен өлгөн адамдын сыртында жуугандан канча деген байлаанын баары тең чыгат. Өзү ойлобогула, жанды чыкканда баягы биз тер деп койгондо эле тер чыгат экен деп. Жан чыгып аткандачы адам ушунчалык катуу кыйналат, акылыбыз жетпейт кээ бир жана кыйналганына. Ой, мен өз көзүм менен канча адамдын жанын чыкканын өз көзүм менен көргөм. Анткенсе жанда иман болгондон кийин, молдо болгондон кийин иманын айтып турасың. Керек болсочу адам субхана заң чыгып кетет. Заң чыгып кетет. Өтө оор болот жан чыгыш. Жеңил эле болот экен деп ойлобогула. Жыргап күлүп жашап жүргөндөй эле. Жок, андай эмес. Азыркы бир адамды түрүлөй кескилеген оорчулукчу бул эчтеке жарабай калат Азирейл келгенде. Азирейл периште жан алып атканда. Ошондо адамдын денесинен көп нерсе чыгат. Субханалла. Керек болсо монда кан тамырлар биринен жулунуп, биринин аркасынан мындай бир кан талап кетип баратканын көргөм. Ошол себебинен дайым айтабыз да, бул иман келтирген адам үчүн өтө оор нерсе. Абайлаңыздар. Onu колдонбосун. Мен дайыма обезболивающий колдоном. Ороздо эч нерсе болбойбу дейт. Обезболивающий. Врач менен эмет көрсөңүз, врач менен кеңешип көрөсүз. Так, саламатсыз, мен агам ата-энем менен чогуу турчу. Кийинчерээк мага сиздерге тиешелүү баардык нерсени
өткөрүңүздөр десе, ата эне баарыңарга бөлүштүрүп беребиз. Жашап жаткан үй болсо сеники дешсе, анда сиздер баарыбыз очередь менен карайбыз да, көчүп кетип калды. Баарыбыз сизден Алла ыраазы болсун. Рахмат. Эми түшүндүм буга. Субханалла. Өзү мурас маселеси бул чоң маселе. Илми фараиз деп айтылат. Мындай айтканда, мурас илми деп өзүнчө бөлүнөт. Мурас башкача. Бизде кыргызда баягы бирөө өтүп кетсе, анан кичүүсү баарын басып калат го. Шарият боюнча андай эмес. Кызга дагы баардык туугандарына ал өз мурас бөлүнөт. Анан эми бул жерде болсо, ошол баардыгын очередь менен карайбыз деп кетип калды дегени, мен ойлой берем да, мисалы калса, мен үйүмдө мен ата-энем менен жашайм да. Ата-эне менен жашаган келиндин дагы, эркек баланын дагы өзүнүн напсиси болбойт. Алардын гана каалоосу менен жашайсың. Ата-энеңдин каалоосу менен болосуң. Эч качан мүмкүн эмес. Керек болсо конокко барарда дагы алар чечет. Качан барарыңды чечет, эмне апарарыңды чечет, эмне кошоруңду чечет. Бүт бааны ошолор чечет да. Эки киши чечет үйдөн. Атаңан апаң болот. Кайната, кайнене. Экөөбүзгө болсо эмне кылат? Мындай сумканы көтөрүшүбүз керек да, берген нерсе алып берет. Келсе кемпирский көйнөк салып койсоң апарып кете бересиң. Баары бир. Дейин дегеним, бул мен ошол мындай ата-эне багып аткан балдар бул бактылуу балдар деп эсептейм. Бактылуу балдар, бактылуу келиндер ата-энесин багып аткандар. Ал эми ошо кайната, кайненесин колдоп, бирок кайната, кайненеси мындай айтканда аларды душман көргөндө бактысыздар булар. Бактысыз, жанагындай бир мындай бир эми акмак болсо айла жок дечи, бирок субханалла, бактысыз кел менен ушундай бир бала. Бирок бул очередь менен багып кетип калганыбызы туура эмес. Сиз бага бериңиз. Анан эми субханалла, булардын маселеси баягы жанагындай акча тыйын боло турган болсо, кийин бөлүштүрүп берип коюш оңой эле. Ата-энеңерди баккыла. Ата-энеңерди карагыла. Кайната, кайненеңерди карагыла. Жаман болсо да карагыла. Ата-эне бул бакыт. Алар бир эле келет бул дүйнөгө. Сен үчүн жан берген, сени караган, ошонун себебинен мынекен аларга жакшы мамиле кылып, алардын ушундай көңүлүн алып калгыла. Эртең алар силерден биринчи өтүп кетишин же сен алардан биринчи өтүп кетишиң мүмкүн. Арман кылышың мүмкүн. Арман аттың дүйнө аз, ата-энеңер жоктор аз айткылачы мага. Ыйлайсыңар, өкүрөсүңөр. Ата-энеңер жок. Бир батасын алсаң жок. Үйүнө барайын десең жок. Эч ким тосуп албайт сени. Ачка болдуң, ооруп калдың деп керек болсо аялың дагы, керек болсо күйөөң да сурабай коет. Балдарың карабай коюшу мүмкүн. Бирок ата-энең сурачы сени. Кайната, кайнене болсун, ким болсун, субханалла, карагыла. Бул үйдөгү бир береке. Кимдин үйүндө аксакалдар бар болсо, ошол үйдө береке бар. Кимдин ата-энеси бар болсо, ошол үйдө береке бар. Мына ушундай. Биздин шариятыбызда, кыргыз ата бабабыздагы эч качан улуу кишилерди тыштаган эмес. Көп балалы аял киши машина айдаса болот. Стиральный машина болот иншалла. Болот машина айда берле машина. Эми күйөөңөр уруксат берген болсо, төөнү минип кетерсиңер болот. Күйөөсү көбүнчө чет өлкөдө болуп калат дейт. Эми больницага апарыңыз, мектепке апарасыз. Болот иншалла. Бирок такси болуп кетпеңиз, Жакшы болот иншалла. Жашоодогу эң чоң сабакты кайсы окуядан алгансыз дейт. Жашоодогу эң чоң сабакты бу. Азыркы учурда студентмин. Чыны бактылык эмне экен? Экинчи сурам, чыны бактылык эмне дейт. Жашоодогу эң чоң сабак адамдын башына оорчулукта болгондо билинет экен. Оорчулукта анан качан сен дүйнөдөгү эң улуу адам болуп туруп, эң нөлгө түшүп калганда болот. Мен жана айтып бердим бул жөнүндө. Кантип кутулуш керек экендигин, туурабы? Ошол нерсе болгон, болот экен. Бирок азыр дайыма бир нерсе кылаардын алдында үйлөп ичем. Баягы сүткө оозу күйгөн айранды үйлөп ичет деп коет го. Ошон сенен бул чоң нерсе сабак жашоо болгон нерсе. Баягы жана айтып бердим муну. Анын чыны бактылуулук бул динде. Ким иманга келтирген болсо, анан туура жүргөн болсо, ал бактылуу болду. Калган нерсенин баары келет кетет. Менде суроо эмес, жолдошума дуа сурайм. Сизден жолдошум эң жакшы ата, жар, үй кожоюну, өмүрүнө Аллах береке берсин, даражасын бийик кылсын, жана ар дайым Хадича радиаллаху анха энебиздей колдогон аял болушуна дуа сурайм. Жашаганыңыз 11 жыл болду, түбөлүк болсун жашооңуз. Ой, машалла.
Ошондо эркек аялына сураптыр да. Машалла. Сурагандар бар экен да акыры. Макул иншалла, ушундай үй бүлөлөр болсун. Хадича. Ассаламу алейкум. Бейиште адам ким менен болот? Эсли ата каза болуп, апам өзү калган, атам талагын берген. Барганда көрөбүз эми ким менен болорун, субханалла. Бардыгы тең эле. Ким биринчи бейишке киреби, кирбей вопроста. Тозокто да ким менен болот деп сурасаңыз болот. Ошондой да. Алла билет ким менен кайкакта болорун. Бирок аял киши эки күйгө тийген болсо, ким менен болот кыяматта десе, пайгамбарыбыз аялга тандоо берилип, бирок адеп акылактуусу менен бирге болот деп пайгамбарыбыз айтып кеткен. Анан эми бейиштегилер менен болот деген ойдон муңда каласа. Бирок атаңызды, апаңызды көрбөй калам дебеңиз. Кудайымыз көрөсү. Жоолук салым юристке окуса болот. Мен айтпакмын азыр, тескери жаз, окуткула деп айтып атам азыр. Окуткула. Анткени анан эркектер үйлөнө турган болсолор, окугандардан алгыла. Кайсы жагын окуган болсо, дин жагын окуган көбүрөөк карагыла. Ошондон кийин, эгер дүйнө окуусун окуган болсо, жоолугун калган динге болгон амалын карагыла. Анткени себеп Кудайым буйрса, баягы ата энесин мындай кыз киши илимдүү болгон болсо, Кудайым буйрса, балдарыңыздарга жана 3-4 тилди билген, дин жакшы билгендерге үйлөнгүлө. Кудайым буйрса, жакшы балдарды келечекте кыргыз элибизге, мамлекетибизге кызмат кыла турган балдарды төрөп берет иншалла. Бир окуяны мен айтып берген, бир жолу сабактарды көрүп аткандар билесиздер. Бул Ахунбаевада тетиги жерде эме бар, лагман каны бар. Мен ошол жерде көп тамак ичелем мурун. Бир күнү кечинде келип калдым. Бул кичине мындай бир жагы свет өчүп калыптыр, мен бияна отуруп калдым. Ошол жерден карасам, эки баласы бар экен, бир жигит менен бир келин келип отуруп калышты. Жоолукчан экен. Анан төртөө сүйлөгөндө 3 тилде сүйлөп атышты. Мен бир өзүнүн тилибизди кошкон жокмун, кыргызчаны. Орусча, англисче, анан кийин түркчө. Ар бир суроого эткенде англисче, түркчө, орусча сүйлөп, анан кыргызча таптак кыргызча сүйлөп атышты. Анан берген суроолоруна көрүп таң бердим. Мен ал жерде эркекке таң калган жокмун, мен суроо берип аткан аялга таң калдым. Суроо бергендер орундуу, ар биресе балдарды ошондой үйрөткөн экен. Анан тамагын менден бири жичип бүтүп коюшту. Бирок эмнегедир көргүм келди, бул каякача эмне деп сүйлөй берген деп, мен ушундай өз кишине мындай эмерек кишимин. Анан мындай бастындагы алар чыккандан кийин аркасынан чыктым. Эмне деген суроо берип берер экен деп, белки Юнус Алиевага чейин басып келдим аркасынан. Берген ар бир суроосуна ушундай сонун жооп берип атты. Ошондо мен ойлонуп калдым, субханалла. Көрсө, илим деген, билим деген бул башкача нерсе экен. Биз илимсиз, билимсиз коом болбошубуз керек кыргыз элибиз. Мусулмандардын артта калышынын себеби да ушул. Илим, билимден артта калган себебинен. Биз илимден, билимден артта калдык. Ошол себептен субханалла биз мусулмандар азык нерсе көтөрө албай атабыз. Жашы эч нерсе ачкан эч ким жок. Бүт ачылган нерсени алып келип колдонгонубузга сүйүнүп жүрөбүз. Биз көбүнчө бардыгы теле кафелерде, бардык ар кай жерде отуруп тамак ичкенибизге сүйүнүп атабыз. Үй куруп калгандан соң жакшы машина айдап барганга сүйүнөт. Жок, негизинде илимсиз, билимсиз эл өспөйт. Өспөйт эч качан. Ошондо илими жок, билими жок, үй бүлө дагы эч качан келечекте бир жакшы бир бала төрөйм, же болбосо бир эртеңки күндө пайдалуу болот деп ойлобогула. Илимге, билимге балдарды сугаргыла. Мага профессия тандоо кыйын болуп жатат. Илимий университетке атам энем каршы. Эмне кылсам болот? Профессия деген нерсе бул кесип да. Бул мисалы кесип алуу өзү кесип кылыш парз. Окат кылыш бул парз эмес, кесип кылыш парз. Кесиптин ар бир нерсе өзү ардактуу. Ким азыркы эмне иштеп атса, ошол нерсе майын чыгарсын деп айтам. Кайсы нерсе иштеп аткан ошол майын чыгаргыла. Ошону үйрөнгүлө аягына чейин. Анан эми жанагындай бир университетке, жана бир нерсеге азыр оңой окуштун жолу. Профессия сен кайсы нерсени тандаган болсоң, ошол нерсе сеники. Кайсы нерсе жакса ошону кылла, жакпаган нерсени кылбагыла. Анан жаткан жагат деп жата бербегиле, макул. Кээ бирлер жаткан профессияны алып алганда жата берет. Кылган иш ошол. Ошон үчүн эркектер бөтөнчө жатпагыла. Акча таппаган, үй бүлөсүн бага албаган, уйкучу, павыж ойногон,
ар кайда десем ишин бар да Instagram болсо, YouTube'да отурган болсо, о кечкече мындай карап отуруп эле жок, бул субхана. Бул эркек менен жашашуу доор. Мындай эч кимге кереги жок. Жалкоолук пайгамбар өзү сураган, Алла жалкоолуктан сакта деп пайгамбар сураган. Эми аял кишиге жалкоо болсо болот. Жатсын, күйөөсүнүн үйүндө болсун, берген нерсесин жесин, жулун алынбасын, бергенде шүгүр айтсын. Аны эле жок, субханалла. Эркекке болсо жаткан болбойт. Илим жагына келсе, эркекке дагы, аялга дагы илим алыш төрөлгөндөн өлгөнгө чейин парз. Кудайды таандыңбы? Эми дүйнө тааны. Дүйнө таандыңбы? Эми башка бирөөнү тааныт иншалла. Ассаламу алейкум, суроо. Илимди окуйм, 19 жаштамын. Илим алганымы туурабы же турмушка чыкканымбы? Эгерде ата-энеме кантип айтам дейт. Эгерде илим, дини илим болгон болсо, илми хал дейбиз. Учурдагы илим деп коебуз. Кантип дарат алат, намаз кантип окулат, орзо кантип тутулат, Куран окуганды үйрөнгөн болсоңуз, сүннөт окуган болсоңуз, шариаттын кээ бир фыкh маселелерин окуган болсоңуз, жетет калас. Керектүү эле нерсени оку, анан күбөтүй болду. Эгерде дүнүйөбү болгон болсо, анда мисалы 5 жыл болсо, 5 жылда окуп койм анан тий. Мындай айтканда, ошол нерсени чытап салба орто жолдон. Колдон келсе. Бирок тандоо бере турган болсо, дүнүй окууда, мисалы университетте институт окуткан кыздар боло турган болсо да, эгерде турмушка чакырган болсо, мен турмушка чыккыла деп айтмакмын. Ушундай нерсе. Чоң рахмат дейт. Биягында турбай көрсө. Мудан анан окуйнчу. Кыздарым Альбина, Акбермет, уулум Ахмат. Амин. Ушул балдарыңыз сизге опол, тоо болуп, сизди эч качан жолдо калтырбасын. Жамбыл кишинемирек. Айтылып турба. Ассаламу алейкум. Устаз, Аллахыңыздан разы болсун. Азыр акыркы убакта намазды күнүмдүк адат сыяктуу эле окуп калдым. Кантип рахат менен окуса болот? Намазга бекем болсун деп дуа кылып коюңузчу. Амин. Алла сизге толук мүмкүнчүлүк берсин, машалла. Дуа кылып атабыз. Демек, намазды күнүмдүк адат сыяктуу болуп калаткан болсо, буга да сүйүнүш керек. Анткени себеп, бул сөзсүз эле дайым такай биздин жүрөктөрүбүз бир акыбалда болбойт. Дайым такай бир эле нерседе болбойт. Ошол себебинен эмнекен биздин жүрөктөрүбүз бир акыбалда туруп, дайыма Кудайдан кур ыйлап, өкүрүп, акырып эле тура албайбыз. Бирде адат болуп окулуп калат, бирде бат окулуп калат, бирде хушу менен окулуп калат. Ага жалат болбоңуздар. 40 күн тахажжуд намазга ниет кылып окуп, ортодо хайыз болуп калса кандай болот? Не обязательно 40 күн ниет кылып кереги жок, бул парз эмес да. Ортосунда үзүлүп калса боло берет, кийинки кошуп коюңуз 40 күндүккө. Же орозонун 60 күндүк кафараттын ортосунда хайыз менен кармала береби дейт. Жок, хайыз эртең аял киши ооруса, ошол ооруган мезгилдеринде орозо кармабайт. Ошо орозону кийинки убакытта толуктап берет. Түшүндүңүзбү? Намаздарды болсо кайра толуктап каза кылып окуп бербейт. Орозону кармап берет. Бираз эмне үчүн Аллахтан сураган нерсебиз сразу аткарылат. Так, эмне үчүн Аллах сураган нерсебиз сразу аткарылат. Мен сураган нерсем сразу аткарылбайт дейт. Мен күнөөлүүмүн дейт. Же кечке ойлоно берем дейт. Машалла. Муну алып койчу. Алла Таала ушундай зат экен. Алла кааласа ошол замат берип коет экен. Алла кааласа субханалла кийинчерээк берет экен. Алла каалап койсо бейиште берет иншалла. Макулбу? Ошон үчүн азыр эгерде болбой аткан болсо, пока сага ошол нерсе кереги жок деген сөз. Түшүндүңбү? Азырынча кереги жок. Мен бир окуяны айтайын дагы, анан ошо менен токтотоюн, машалла. Токтотуп атышат жакта. Муну калтырып коеюн, Instagram'да жооп берип коесуң иншалла. Бир күнү Муса пайгамбар көчөдө келатса, суунун этегинде бир адам кумга көмүлүп жатыптыр. Кумга көмүлүп жаткан адам карап туруп, "О Алла, бул адамды эмне мынчалык кордодуң?" дейт экен. Буга ырыскысын кене кылып бер. Алланын пайгамбары Муса каламулла баягыл жерден кеткенден кийин бир нече убакыттан кийин баягы киши ордунан турайын деп кечке маал көрсө, ал адамдын кийине турган кийими да жок экен. Бүт авырата чыгып экен. Жейин тамагы жок. Кедейлик ушунчалык экен. Туруп кетип барса, колуна бир кичинекей бир таш тийиптир.
Таштыгырма үйлөсө караса бирине жылтырак карар экен. Анан бир нерсе таап жабып алып, баягы зергерге барса, зергер аны карап туруп, бул өтө кымбат таш экен, муну мен сатып ала албайм дептир. Бир нече зергер чакырып алып берсе, алар сатып албайт экен. Ал шаардын гана акими гана сатып алат экен, сатып алып туруп, анан баягы жашоосун улантыптыр. Баягы кедейликти көргөн эме жакшылыкты кылып, адамдарга жакшы мамиле кылып, улам ушундай кылып нерсе болот. Ол баягы өзүнүн заманында бир канасын куруп, элдерге садака кылып жашап атат. Анан ошону жашап атып, субханалла, бир күнү Муса пайгамбар кайтып келатса, караса элдердин бардыгы тең баягы адамды сүйрөп алып, сүйрөп бара чыккан экен. Жерге сүйрөп бара чыктыр. Баягы адамдан сурап, эмне болуп кетти десе, бул дейт, көчөдө жаткан бир бомбуш болчу. Эми Кудай Таала бергенден киши нормально эле жүрдү эле, бирок акырында көп кетип эмне кыларын билбей, адамдардын бүт нерсесин сатып, базарды сатып алды дейт, бар нерсени сатып алды, ээлеп алды, бийликке барды, бүт нерсе кылды. Адамдар акырында субханалла ушундай зына кылып, ар нерсе күнөө кылып баштады. Анан түндө бирөөнүн үйүнө кирип, зына кылып аткан күйөөсү каралып калган экен. Мынекей күйөөсүн өлтүрүп салып туруп, киши өлтүргөн себебинен биздин закон боюнча муну эмне кылышыбыз керек? Өлтүрүшүбүз керек. Дегенде Муса пайгамбар, "О Алла, бул эмне кылганың? Эмне себептен мынды берип туруп мындай кылдың?" десе, Алла Таала айтат экен, "Эй Муса" дейт, "Мен ушул адамдын ушул акыбалга түшүп каларын билип туруп, мен муну кедей боюнча карап турган болчумун" дейт. Ушуну бомбуш кылып баягы кумга көмүп турган болчумун. Бирок сен менден сурадың, сенин дуаң кабыл болот, ошол себептен мен ушул нерсени берген элем. Эми сен акыйкатын көрдүң, мунун тагдыры жазган болду деген экен. Көрсөң, бул окуяны ала турган ибарат, хикаядан алган ибарат шуреки. Кээ бирлерибизге азырынча ошол нерсе кереги жок. Кээ бир адамга күнүнө 100 эле сом тапкан керек. Кээ бир адамга 1000 эле сом керек. Кээ бирлер миллион керек. Бирок миллион 1 сом кереги жок. Миллион 1 болсо башкача болуп кетиши мүмкүн. Алла Таала тагдырда кайсы нерсени кандай жазып койгон болсо, азырынча сага ушул нерсе болот, кийинке жулунбай кое тур. Дуам кабыл болбой атат дебегиле. Демек субхана бир убакытка сен эң бир важный моментиң ошол дуаларың турат. Алладан сураганды унутпаңыздар, Алланы унутпаңыздар, пайгамбардын сүннөтүн унутпаңыздар. Кудай Таалам баарыбызга береке берген болсун иншалла. Суроонун акырынан кийин Алла Таалам баарыбызга ыраазы болсун. Берген суроо колдон келишинче билишибизче жооп берген аракет кылдык. Эми Кудайым өзгөрүп турат, калганы Кудайдын колунда. Туура жооп берген болсок, Алла Таала фазылын берсин. Эгер туура эмес болсо, Алла күнөөбүздү кечиргенден болсун. Ахири давана Амин. Алхамдулилlah ва салату вассаламу аля расулилlah. Аллахым ушу жерде айтылган вааз насааттарга амал кылышка тоофик берген. Ошол жерде турган инилерибизге, агаларыбызга, бир туугандарыбызга, эже карындаштарыбыздын баардыгына Аллахым баарыбызга хидаят берип, туура жолдон адаштырбаган. Аллахым ушу вааз насааттардын себебинен, ошол жерде турган жакшы инсандардын, момун мусулмандын берекеси менен ошол жерде турган баардык дуаларыбызды кабыл кылгын. Жана ошол жерде кылган жакшы амалдарыбызды, жана ушу уюштуруп аткан жигиттерге, ошондой эле кызмат кылып аткан ар бир ыктыярчыга Алла Таалам өмүрлөрүн узун кылсын, жашоону береке берсин. Жана ушундай амалдарды кылып, мүмкүнчүлүк берип аткан мамлекет башчыларыбызга да Алла Таала аларга да хидаят тууралык бергенден болсун. Аллахым ушул жерде эмне максат кылып, эмне көздөп келген болсок, ошого толугун жеткизсин. Сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам акыйкый үммөттөн болушка жана кыяматта пайгамбарыбыздын отуна шафаатын ээ кылсын. Аллахумма салли ва саллим алейхи, Аллахумма гфир вархам анта хайр рахимин. Амин раббил аламин. Аллахым разы болсун. Жанагы суроолор боюнчабы, машалла. Суроолорго эме бар экен, жана белектерди алып алыңыздар, Так, жанагы мен айтып аткан экөө келе берсин, бияктан бир эркек, тияктан бир аял болчу.